Azat Акматов. Архат. Окуган Бегалы Токтогулов. Жахан храмынын иш күнү түш ортосунда башталат. Маниасо окуган классты англистер деп коюшат экен. Ошол алты бала чогусу менен бир бөлмөгө жата турган болушкан. Билген балдардын айтымында бул жер храмдагы эң суук бөлмө. Себеби дуалдары таш, асты да таш, шыбы гана эмнекени белгисиз. Кытайдын аскери жата турган темир керебеттин үстүнө үч жаздыкты катар тизип туруп, жеңил төшөк жамынып жаткан адам чынында эле оңойлук менен жылый турган эмес. Ошентсе да Маниасо качан уктап кеткени эсинде жок. Бир маалда кап караңгы түндө капталына тийген муштан улам ойгонуп кетти. Тез тургун, табыныңыз алына, деди класстын эң улуусу сыяктанган индус баланын үнү чайылдап. Андан ары кимди ким көрдү. Дүбүр дабыр болушуп, алты-алты жерде уйкулуу көздөрү менен кийине башташты. Берки балдардын айтуусу менен Маниасо да ич кийимсиз жылаңаш жаткан. Анткени ошондо гана денеге жыт чыбыр жолобой таза болот экен. Тибеттин таза, кургак абасынын касиети мына ушунда. Балдар үчүнчүдөн биринчи кабатка дыбырап түшүп бараткан элдерге кошулуп чоң табынуу залына киришти. Залдын жыты аңкып, жүздөгөн табын чөйчөктөрдөгү күйгөн жыпар чөптөрдүн түтүнү шыпка көтөрүлүп, дуалды бойлой катар турган ыйыктардын айкелдери билинер билинбес ыргалып турган сыйт. Маниасонун аракет эле өз балдарынан адашып калбоодо. Манахтар менен окуучулар болсо, ар ким өз ордун мурдатан билгендиктен шарт-шарт өтүп барып жаздыктарга мандаш уруп отурууда. Узун залдын башынан аягына созулган 5-6 катар эл бетме-бет болушуп жайгашууда. Ошол тушта Маниасонун жанында индус мугалим Гуру Тилак капыстан пайда болду да чыканактан жөлөдү. А дегенде табын, андан кийин билим ал дейт бизде. Бирок сиз азырынча классташтарыңыздын катарында унчукпай отура бериңиз. Кулагыңыз көнсүн. Киминдердин жана табын текстерин жаттаган соң ырга кошуласыз. Маниасо Гуру айткандай үнсүз отуруп, залдагы өтө сүрдүү күйүлдөгөн биринчи табынуу кимин угуп, денеси дүркүрөдү. Көбүнесе кырмызы кызыл чапанчан жүздөгөн эркектердин күчтүү добушу табынуу залын титиретип, айнек терезелерди жарып кетчүүдөй. Музыкалык аспаптар менен барабандардын коштоосундагы гимндин сүрү, анын жалгыз бир адамдын ички дүйнөсүнө жасаган зор басымы түндүн бир окумунда ого бетер сыйкыр чалып, ого бетер жүрөктөрдү толкундатат. Түнкү табын бир саатка созулду. Андан соң бардыгы жай-жайына тарап кетишти. Англис классы болсо чогусу менен келди да ар ким өз төшөгүнө кулады. Эми таңкы саат 4-кө дейри уйку. Андан кийин кайрадан ыргып турмай. Таңкы табыны саат 4:15. Ал эми саат таңкы 5:00 эртең мененки тамак. Маниасо таңкы табыны убагында курсагы ушунчалык ачкандыктан эки колу менен ичин кучактап отурду. Орторада көз илинип уктап да кетти. Эгер мандаш уруп отурбаганда сөзсүз кулап түшмөк. Бала чоочу ойгонгондо жыгылбай калганына сүйүндү. Акырын байкаса индус балдар деле жыргатып ырдашпай үргүлөп отурушат. Бирок мунун баары көздөн жаздым калбайт экен. Кийин Гуру Тилак уктаган балдар храмдан чыгарылат деп катуу эскертти. Азыр болсо Маниасо сыяктуу эле залдагылардын баарысы тамактануучу жайга ат коюп баратышты. Англистер үчүн бөлүнгөн чоң залдагы бир бурч кудайга шүгүр алыс эмес экен. Алты бала тез эле жайгашып тамакка киришти. Баягы эле арпа ундан жасалган сампа, май кошулган ысык чай, нан деген ыйык нерсе көздөн учат. Ал майрам гана күндөрү берилетимиш. Тамак жеп жаткан учурда ашкананын ичинде үн күчөткүч менен окулган лектордун добушу жаңырып турду. Көрсө дал ушул үч маал тамак учурунда Тибеттин ыйык китеби Танжурдан үзүндү ар дайым окулат экен. Тибет билим эрежеси боюнча бул китептин мазмуну жана маңызы адамдын рух дүйнөсүнө дал ушул тамак ичип аткан кезде эң жакшы сиңет. Ошондуктан залдагы адамдар, өзгөчө шела деп аталчу кенже окуучулар оозундагысын жай чайнап
бирок тамак жөнүндө тап-такыр ойлобой лектордун сөзүнө кулак төшөшү абзел. Маниасо бүгүн эч нерсе түшүнгөн жок. Анын сыңарындай эле 1-2-5 англиста эрежесин бузуп, бул маалда жеп аткан тамактары жөнүндө ойлоп отурушту. 112 томдук Канжур жана Танжур ыйык китептерин башка тилге которууга тыюу салынгандыктан алардагы лама дин уламалары жөнүндө Гуру Тилак атайын сабакта айтып түшүндүрмөкчү. Саат туура 6 дегенде бардык шелалар өз класстарында, өз жаздыктарында тыпыйып отурушту. Расписание боюнча саат 9'да бир танапис, андан соң дагы бир жолу таңкы, же болбосо шашке тамак. Ошону менен түшкү саат 1'ге дейре сабак. 1'ден 2'ге дейре дене тарбия жана түшкө чейин берилген үй тапшырмаларын аткаруу. Саат 3'тен баштап 1 саатка тыныгуу. Бул кезде сүйлөшүүгө, ойноого, ал түгүл кыймылдоого тыюу салынат. Ар ким өз төшөгүндө былк этпей укташ керек. Маниасо биринчи күнү уктай алган жок. Анткени баланын эсин дүргүткөн таң калыштуу нерселер ал күнү өтө көп эле. Бирок баары бир көздү жумуп жатыш керек болду. Саат 4'тен баштап кайрадан сабак. Мына ушул 5 саатка тынбай созулган мөөнөттү англис тилинде хел, тозок деп атап алгандарын Маниасого классташтары айтып беришти. Себеби бул учурда танапис да, тыныгуу да, ал түгүл дааратка чыгып келүүгө да уруксат жок. Кимде ким бул тартипке көнбөсө, бузса катуу жазалат. Оор жазаны ошол эле өтө жумшак, сылык делген Гуру Тилак өзү сопсонун берип коёт экен. Андайда ал жумшак эмес таштан катуу, сылык эмес кадимкидей орой боло калып, досканын жанында турган бамбук таякчаны колуна ала, кандайдыр бир сиркачтык ыкма менен тентекти жон талаштыра берип-берип калганын Маниасо бир эмес бир нече жолу көрдү. Ошол эле заматал жазалган балага сиз деп урмат менен мамиле жасоого өтөт. Андай жазадан Маниасо да куру калган жок. Чыдабай баратканда дааратканага жүгүрүп барып келди да Гуру Тилактан дароо кечирим сурады. Гуру болсо: "Биринчи жолу албетте кечирим кылууга болот, бирок жазаны баары бир аласыз." деди да өз ордун көздөй бурула берген баланы жондон ары эки тартты. Башкаларды чапканда мындайды өмүрүндө биринчи көргөн Маниасо таң калган. Бирок ичкеле көрүнгөн сол кулдак таякча этти канчалык оорутарын билген эмес. А качан өз башына келгенде жонун темир менен тиле чапкандай көзүнөн от чачырап, катуу онтоп жиберди да Гуруну карап аябай таңыркады. Көздөр айланып, болгон ишке эч ишене албай далайга сенейип турду. "Чын эле чаптыңызбы? Чаппай койсоңуз болбойбу? Мен кылмыш кылган жокмун го?" деген көз караш эле. Гуру ошону айттырбай билет көрүнөт. "Туура, кылмыш кылган жоксуз. Эгер кылмыш кылсаңыз, анда жаза таптакыр башка болмок," деди Маниасого сүйкүмдүү жылмайып. Башын чайкап, жонун сыйпалаган Маниасо ордуна отурган кезде ага жанындагы бала ачуулу шыбырады. "Кылмыш кылсаң да экинчи кечирим сурабай жүр, келесо." Маниасо кошунасын карап үндей албады. Бир күнү дене тарбия убагында бейтааныш манах басып келди да Маниасону чакырып алды. "Сиз жөнүндө Лама Цу мага көп нерсе айтып берди. Бул жердеги адистер астрологиялык төлгөңүздү толук ачып бүтүшкөн окшойт. Ошондуктан тезинен үнүңүздү текшерүүнү мага тапшырышты." Манах баланы музыкалык аспаптар турган бөлмөгө ээрчитип келди да алаканын жайды. "Карап көрүңүзчү, өз мекениңизде кайсыл аспапта ойночу элеңиз?" "Ойночу эмесмин." "Анда ырдайсызбы?" "Хордо ырдачумун." "Оо, бизге дал ошол керек. Бул жердеги табыну убагында ырдай баштадыңызбы?" "Ырдай элекмин." "Анда эмесе мен аспапта обон ойноюн, сиз кошулуп ырдаңыз." "Жалгыз ырдай албайм го," деди Маниасо оң тойсузданып. "Ха-ха, мени менен кош ырдаңыз анда." Бөлмөдө кылгыяктын коштоосу менен эки үн жаңыра баштады. Манахтын адегенде көзү жумулуп эле акырындап ачыла баштады. Бир кезде Маниасого ал акырайып карап калды. "Сиздин үнүңүздү бул храмда менден башка эч ким уга элек беле?"
Жок. Анда да агырдайбыз. Катуурак кана кеттик. Маня сонун жалгыз сөзүн калтырды. Дал ошол кезде манах терезедеги гүлдөрдү, стол үстүндөгү буюмдарды карап, жүзү албырып, өзү аябай толкунданып чыкты. Бир маалда кыягын токтотуп, "Сиз эч кайда кетпей мени күтүп туруңуз." деди да сыртка жүгүрүп чыгып кетти. Аздан кийин ал Ламатсуну жана дагы эки манахты ээрчитип келди. Ламатсу өтө жайдары экен. Ал Маниасонун кол куушуруп берген саламын алды да баланы ийинден кучактады. "Үнүңүздү калычы?" деди ал калгандарга баш ийкеп. Манахтар өзгөчө устаты Ламатсу эмне үчүн мынчалык кызыга түшкөнүн Маниасо түшүнгөн жок. Бирок үнүнүн болушунча табын кимининин баш жагын созуп берди. Ал өзү деле билчү. Үнү каргылыраак, өтө деле кооз эмес. Кээде кандайдыр бир каз өрдөктөрдүн үнүнө окшоп какылдап кетчү. "Аңырын" деп хордогу балдар ага ат коюп шылдыңдашчу. Эми ошол аңырынга Жахан храмынын эң зобололуу ламасы Цу өзү баш болуп кызыгып, таңыркап атканын бала таптакыр түшүнгөн жок. "Гүлдөр, буюмдар ыргалып атат сиз ырдаганда. Демек сиздин үндү кабыл алып, тосуп алып атышат. Мурунку өткөн өмүрүңүздө бул храмда болгон экенсиз. Үнүңүз бул храмга тааныштыра. Демек сиз урматтуу Маниасо, мурда жашап өткөн бир касиеттүү адамдын кайра жаралган реинкарнациясы экенсиз. Балким мурда эле белгилүү лама болгонсуз. Муну сүйлөп аткан музыка сабагын берген адис сары чапанчам манах эле." Ламатсу акырын кол көтөрүп анын сөзүн токтотту да мындай деди: "Уулум Ясо, кеминди толук үйрөнгүчө сиз мына ушул класста түшкү бир саат убактыңызды сарп кылыңыз. Мына бул музыкант сиз менен жекече иштешет." Маниасонун храмдагы алгачкы күндөрү түш сыяктуу эле өтүп атты. Азырынча ал толук бойдон жетекте. Ким кай жака бас десе басат, отур десе отурат. Бирок дагы эле сабактардын көбүндө угуучу гана, үй тапшырма ала элек. Эң негизгиси алдыга чыгып мугалимдин суроосуна жооп бере элек. Анткен менен ал башка балдардын окуу түйшүгүн көрүп атты. Бир тыным алган окуучу жок. Бардыгы тең балалык ойноок мүнөздөн ажырап, түбөлүк түйшүктү башына үйгөн чоң кишилерден бетер кабактары салыңкы, мүнөздөрү токтоо, жүздөрү кабатыр. Бардыгы тең үй тапшырмаларын аткаруу азабында. Анткени үй тапшырма деген ар бир балага өзүнчө берилет. Бири бириникине окшобойт. Ошого карабай кээде ойной кеткен, түртүшө кеткен, ал түгүл чекелеше кеткен учурлар болбой койбойт экен. Музыка сабагынан чыгып келатып Маниасо бир сапар тентек кылып аткан балдарга туш болду. Өзү курдуу 5-6 шеле бир кичинекей окуучуну ортого алып мазактап атканын байкады. Дал дааратканынын чыга беришинде кичинекей бала ак сөөк тукумунан экени билинип, өтө эле назик, сылык сыяктанды. Өзүн муштаган, кулагынан чойгон, бутка тепкендерге эч жооп кыла албай, колдору менен жазганымыш болгондон башка айласы жок. Баланын кантип ошого чыдап атканы белгисиз. Же качып кетпейт кичинекей макулук. Бул жердеги эң бир маанилүү эрежелердин бири кыйынчылыкка чыдоо. Бирок мындай-мындай тепкилөөгө, мазактоого чыдаш кантип болсун? Ким билет? Балким бул чемеледей өзү башынан ошондой тарбия алгандыр. Сени бирөөлөр бейгүнө уруп согуп атса деле чыдап тура бер. Акыры күнөөлөрүн өз жазасын алат деген лама насаатында тарбиялаган немедир? Айтор бала бир кезде эти ооруганына чыдабай ыйлай турган болду. Ага да карабай чоң немелер: "Бай өрдөк турбайбы? Куйругун жулуп коялычы" деп тигини кордой беришти эле. "Эй ымтыраган чимкирик, жооп бербейсиң буларга. Өзүңдү коргой албасаң кийин сен кимге адилеттик алып келесиң?" деген бир манахтын үнү чыкты арка жактан. Көрсө ал Дей экен. Ошондо бир күтүлбөгөн окуя болду. Дейди бир карап алды да кичинекей шеле чыйрала түштү. Боксердун турпатын ала коюп, өзүн аябай мазактап аткан ортодогу балага бир секирип, колунун сырты менен моюнга чаап чыкты. Калгандары ооз ачпай далдырап калышты.
Болгону бир гана бала кете баштаган кичинекей шелеге катылмак болгондо ал дагы кокого бирди жеп жерге кулады. Эй бала, сен адам турбайсыңбы? Деп дей кыйкырып жиберди аңгыча. Көрдүңөрбү кандай азамат экен? Деди ал карап эле турган маниясого кичинекейди көрсөтүп. Аңгыча чоң балдар качып жок болушту. Улум, сенин акылың канча экенин билбейм, бирок кол көтөрүшкө мыкты өнөрүң бар экен. Сен эми ушул өнөрүңдү жамандыкка эмес, дайыма жакшылыкка жумшап жүр. Мына бул балдар өтө тентек эле, эми сага эч убакта катылбайт. Бирок булар башкаларды кордошу мүмкүн. Эгер ошентсе, сен сазайын бере бер. Адилеттик сен жакта болот. Дей кичинекей шеленин башынан сылады да маниясого көзүн кысты. Аны бир жашыруун сурайтчуудай болуп бери чакырып алды. Маниясо, мен азыр эле Ламатсудан келатам. Ал сени эртең менен өзүнүн бөлмөсүндө күтөт. Мен сага барып ээрчитип жүрбөйүн, өзүң эле бар. Качан барышым керек? Убакыт жок да. Эртең мененки табынуудан кийин бар. Жетишпейм да. Эй, маңыз, маңыз турбайсыңбы? Болуп тур, мен өзүм ээрчитип барам. Бирок эртең менен мен жарыкты күйгүзгөндө дароо ойгон. Капталга бирди жемейинче ойгонбойт экенсиң. Макул. Маниясо кечинде төшөгүнө жатары менен таштанбай кесин эстеди. Андан эмнегедир таптакыр кабар жок. Телефон аркылуу Бишкек менен сүйлөшөм деди эле, сүйлөштүбү же жокпу? Эгер сүйлөшсө атасы менен апасы эмне деп айтты экен? Окусун дедиби же окубай кайра келе берсин дедиби? Айтор ошолорду билиш керек эле. Күндүз болсо булар жөнүндө ойлоого чолоо жок. Эртең менен Ламатсууга барыш керек. Ал эмнени айтар экен? Балким ал уулум, атенеңден кабар келди. Окубасың дептир. Деп эртең менен Бишкекке жөнөтүп жибереби? Ал жакта болсо шоола күтүп жүрөт адилетти. Барып эле ал кызга мен адилет эмесмин, мен маниасомун деп шоолого кол сунса, ал эмне дээр эле? Адилет кыздын элесин көз алдына кармап, жылмайган бойдон уктап кетти. Канча убакыт өткөнүн билбейт. Бир кезде эле кулагына чуру-чуу түшүп, шарактаган күлкүлөр угулду. Аңгыча чала ойгонгон маниясо мойнуна бир муздак нерсе уролуп атканын сезет. Чоочуп кетип апчып алса жылан. Так орто ченинен кармаган экен. Башы соймоңдоп, кайрадан баланын билегине уроло кетти. Маниясо бакырып ийди да жыланды полго бир чапты. Ал боюнча калбай төшөгүнөн атып турган бойдон эси ой түшкөн жыландын дал башына согончоктоп эзип ийди. Эй, эй, өлтүргүч, өлтүргүч. Сен мыкачсың. Сени храмдан кубалаш керек. Кармагыла, жазасын алсын. Жанатан күлүп шылдыңдап аткан классташтары бир паста маниясону тепкилеп жиберишти. А дегенде бир топ каршылык көрсөткөн маниясо акырып полго жыгылып түшүп, өлгөн жыландын жанына канжалап жатты. Күтүлбөгөн бул окуя эртеси эле бүткүл храмга угулуп, чоң жаңжалга айлана турган болду. Маниясо храмдан куулуш керек, анткени жылан өлтүрдү. Тирүү жандыкты атайлап өлтүрүү лама дининде эң чоң күнөө. Ал тургай тибеттиктер малды союп жешпейт. Кырсыктан өлгөн гана малдын этин тамака пайдаланышат. А жылан, бака, коңуздар өтө эле аялуу жаныбарлар болуп эсептелет. Маниясо сабагандар өздөрү көтөрүп жаткырып койгон өзүнүн төшөгүндө эс учу жок жатты. Ал эми анын классташтары болсо өлгөн жыланды көтөрүп алышып храмдын эң башкы ламасы Панчен лама Делиге чейин барышты. Балдарды баштап жүргөн индус баланын аты Жавва. Класстагы жашы да чоң, булчуңдуу да күчтүү. Астрологиялык картасы боюнча ал дагы мурунку бир замандагы жашап өткөн ламанын кайра тирүү жаралышы деген атка конгон өзгөчө бала эле. Жава баштаган балдардын бүткүл аракети адам баласы жасаган эң күнөөкөр тирүү жыланды түз эле алардын көзүнчө өлтүрүп жиберген кайдагы бир аты жыты белгисиз мыкачы маниясо деген немени лама мыйзамы боюнча оор жазага тартыш болду. Ага караганда уктап аткан адамдын койнуна жылан салып жибериши бул балдар үчүн ашып эле кетсе кумурсканы алаканга салып койгондой жеңил тамаша. Андай тамаша түккө да турбас. Жанына кимдир бирөөнүн келип отурган жеңил шоокуму угулганда маниясо көзүн ачты, бирок ким экенин ажыратып биле алган жок.
Oğlum Yaso, seni men öz bölmeme alıp keteyin dep keldim. Azır seni götürüp jönöşöt. Karşı bolbogun. Makul bu. Manyaso başın iykegen siyaktandı. Andan başka işarat kütüş mümkün emesile. Sebebi bala Ali da oor akvalda jatkan. Ошондон туура бир жума өткөндөн кийин гана Маниасо Ламацунун жеке дарылоочу бөлмөсүндө жалгыз жатканын түшүндө окшойт. Анткени устатынын үнүн бүгүн даана укту. Мына эми кан басымын ордуна келди. Аны билиш үчүн билегиңди өзүңдүн чыкыйыңа басып көрсөң болот, деди Цу баланын жүзүнө өңүлүп. Маниасо устата айткандай кылып көрүп жылмайды. Ата, деди андан соң бала. Биринчи жолу устатына ата деген сөз менен кайрылып, мени храмдан кууп салышабы? Ламацу балага жакын басып келди. Бу маселе азыр талаш. Мен сиз менен сүйлөшүшүм керек. Көп нерсени тактайлы. Андан кийин чечебиз. А бүгүн туруп баскыңыз келсе, бөлмөнүн ичинде баса бериңиз. Бирок сыртка чыкпаңыз. Жыланды өлтүргөнүңүз үчүн сизди дагы да жазалайбыз деп күтүп жүргөндөр болушу мүмкүн. Маниасо адегенде Ламацу жалгыз өзү гана даарылачу. Экинчи жумага кеткенде бул ишке дейди койду. Дей балага досундай болуп калган болчу. Бирок жылан өлтүргөндөн кийин ал дагы чоочуркагансып, Маниасону шектүү карап калды. Силерде топозду же жылкыны атайлап өлтүрүп, анан этин жейби? Деди ал бир жолу Маниасону алая карап. Маниасо жооп бере албай такалып турду. Анткени кокусунан жылан өлтүргөн үчүн эле мыкачы атка конуп, храмдан куулганы араң турса, анан топоз менен жылкыны союп жейбиз дегени кандай болор эле? Оңбой калмак. Ошондуктан бала жаратына шылтап онтолоду. Аңгыча башына бир ой келе түштү. Бизде жылан үйгө кирип келсе алдына сүт, айран чачат, деди кыргыз эл жомокторунан окуганын эстей коюп. Дей буга абдан таңыркады. Бизде да ошондой. Окшош турбайбы? Анан өлтүрбөй эле койсоң болмок. Коркуп кеттин. Жылан кайра келип мени чагып алат го деп. Эми мени храмдан чыгарышабы? Аны билбейм. Ламацуга айт. Эгер күнөөң жок болсо ал кечирет. Күнөөң болсо эч качан кечирбейт. Бул храмда Ламацу кандай айтса баардык ошондой болот. Эртеси эле дей аны Ламацунун илимий иш бөлмөсүнө ээрчитип барды. Мурда Маниасо кирип жүргөндөн башка бөлмө экен. Ламацу өзүнүн табынуу жайынан чыга элек болгондуктан Маниасо бөлмөнүн дубалдарына боёк менен тартылган кээси жибек полотнолорго түшүрүлгөн сүрөттөрдү карап турду. Жапыз айнек, столдордун үстү толо журналдар, китептер, жалтылдаган статуэткалар, жазылган кагаздар. Айнек графинде бар пайган гүлдесте. Маниасо акырын кол тийгизип көрсө гүлдөр кагаз экен. Маниасонун көз алдына шоола кыз келди. Анын колундагы гүл кагаз эмес эле. Мен кечээ күнү сиздин агаңыз менен сүйлөштүм, деген Ламацунун үнү балага капыстан угулду. Ал артына жалт бурулуп устатына кол куушурду. Агаңыз сизди көрүүгө уруксат сурады эле, бере алган жокмун. Эгер баары жакшы болсо эмдиги жумада көрүшөсүңөр. Рахмат ата. Таштанбай экеме мен өзүм барып жолуксам болобу? Болбойт. Рахмат ата. Таштанбай экеңиз терең ойлонгон илимпоз адам экен. Анын айтуусунда сиз эч убакта жылан өлтүрмөк эмессиз. Демек, чоочуп кетип корккондон бул ишке барганыңызга ишенгим келди. Атайлап эмес, капилет болгон ишке кечирим. Бирок Танжур китебинин 10-чу главасында жан жаныбарларга кандай мамиле кылуунун эрежелери жазылган. Ал жерде ант берүүнүн тексти да бар. Ошолорду жакшылап окуп туруп, анттын эрежесин жаттап, анан мага айтып берсеңиз деген өтүнүчүм бар. Ошондон кийин сүйлөшөлү. Ламацу таптакыр мурдагыдай эмес, Маниасого жылдызын төкпөй, сустайып турду. Мунун өзү Маниасого оң болгондой катуу тийип атты. Кечээ эле жаңжал окуядан кийин деле устаты ата мээримин төгүп турбады беле? А бүгүн кара. Дей тупа туура билет экен. Бардыгы Ламацу айткандай болду. Маниасо Танжур китебиндеги эрежелердин англисчеге кыскартылып которулганын окуп келип, андан кийин анттын мазмунун кайталап айтып берген соң, улуу лама балага мунапыс берди.
Мындан арыда баскан жолуңуздун бардыгы татаал болот, уулум. Мына ушул жерден мен сизге өтө олуттуу бир ачылышты угузайын. Өткөндө сиздин үнүңүздү уккандан баштап, храмдын атайын илимий тобу сиздин астрологиялык таржымалыгыңызды кайрадан терең изилдеп чыгышты. Ошонун жыйынтыгын угузайын. Сиз мындан 10 кылым мурда жашап өткөн улуу Тибет йога акыны жана төкмө ырчы Миларепанын кайра жаралган реинкарнациясы деп табылдыңыз. Жан дүйнөңүз, үнүңүз, каныңыз, акылыңыз, сезимдериңиз, эң кызыгы сырткы келбетиңиз бүт ошол улуу адамдыкы. Бирок тилекке каршы тарбияңыз гана башка болуп калган. Ошон үчүн мен сизге эскерттим. 10 жашка дейли башка чөйрөдө өсүп калгандыгыңыз үчүн мындан аркы ар бир баскан кадамыңыз кыйын болот деп. Бирок кыйынчылыкты жеңүү лама жолундагы жаш жигиттин эң негизги максаты экенин сиз түшүндүңүз да, туурабы? Маниасо башын ийкеди. Лама Цудан бир нерсе сурагысы келип, бирок сурай албай отурду. Улуу Йог Миларепа жалаң эле даарылоо менен эмес, ал жалаң өзүнүн үнү менен да сыркоолорду айыктырган. Айтылып калган айыңдарга караганда өзүнүн ыры, шаңшыган үнү менен эмеле өлгөн кишини кайра тирилтип алчу экен. Кандай болгон күндө да улуу Миларепанын кайра жаралышын адамзат күтүп жүргөн. Ошого татыктуу боло аласызбы же жокпу, эми ал сиздин өзүңүздөн. Талыкпаган эмгек, билим, эч тынымсыз окуу гана сизди керектүү бийиктикке көтөрүп чыга алат. Мен храмдагылардын бардыгына жарыя бердим. Сиздин бейкүнөө экениңизди алар эсепке алышат. Бирок класстагы балдарыңыздан өч алам деп аракет кылбаңыз. Алар да сизге мындан ары тийишпейт. Менин өтүнүчүм бүгүн кечке бөлмөңүзгө барып, Танжур китебиндеги антты аларга да кайталап бериңиз. Ар бир шеле сиздин мындан ары тирүү жанды өлтүрбөй тургандыгыңызга бекем ишенгендей болуш керек. Ансыз алар менен бир бөлмөдө жашоо мүмкүн эмес. Маниасо устатынын сөзүн үндөбөстөн угуп болду да акырында башын көтөрдү. Макул, ошентейин. Баштапкы класста 3 жылда окуп бүтчү көлөмдү сиз 1 жылда өтүшүңүз керек. Ага күчүңүз жетерин билдик. Ошондон кийин сиз биротоло менин классыма өтөсүз. Бардыгы канча жыл окуйм ата? Лама Цу күлүп жиберди. Ал билген. Дал ушул суроо алыстан келген баланы кыйнап жүргөнүн. Мекениңизди, атеңиңизди сагынганыңыз акыры өтүп кетет. Ага көп убакыттын кереги жок. Ошон үчүн кабатыр болбоңуз. Окуунун мөөнөтү болсо жалаң гана өзүңүздөн. Анткени билимдин чеги болбойт эмеспи? Маниасо Лама Цунун жообуна түшүнгөн жок. Ошон үчүн башын көтөрүп устатына карады. Түшүнгөн жоксузбу? Силерде жогорку окуу жайлары негизинен 5 жыл окутат. Андан кийин аспирантура, докторантура дегендер бар эмеспи? Бизде деле дал ошол сыяктуу. Мына сиздин бул жердеги агаңыз Бишкектеги университетти бүтүп алып, бул жака илим уланткана келбедиби? Ал качан илимин жасап бүтөт, белгисиз. Сиздики да ошондой. Улуу Миларепа өткөн өмүрүндө көп нерсеге жетишпей калган. Ошолорго сиз жетишиңиз керек. Реинкарнациянын негизги сыры ушунда. Адам улам кийинки жаралышында мурунку жетишкендиктерин өнүктүрүп улоо керек. Ошенте отуруп ал акырында улуу архат даражасына өсүп жетет. Жан дүйнөсү башка. Өзүнө такыр окшобогон балдар менен бир бөлмөдө жашап атканын Маниасо эми гана түшүндү. Ал түгүл катуу коркуп калды. Ошондуктан Деяны эрчитип бөлмөсүнө карай алып келатканда мындай деди. Кайрадан койнума жылан салып ичсе эмне кылам? Андай жинди оюнду булар эми жасабайт. Коркпо. Бирок билип кой. Жылан же бака койнуңа кирсе ал байлык. Андай байлыктын мага кереги жок. Ошону айтып койсоңуз балдарга. Дей өзү төмөнкү чиндеги сары чапанча манах болгон менен
Ламатсунун эң жакшы көргөн жардамчысы катары храмда бир топ кадыры бар жигит эле. Анын эң негизги сапаты чынчылдыгы, кызматына тактыгы, анан дагы эч нерседен жалтанбай түз сүйлөгөнү. Храмдагылар да мансап кубалайт. Ар бир кичинекей шейле чоңойгондо траппа, андан соң лама же абат болгусу келет. Кызмат боюнча андан ары мансап көксөгөндөр Панчен лама, атүгүл Далай ламалыкты көксөсө керек. Ал эми талант касиетке ээ болгондор 3-чү олуялык, башкача айтканда архат даражасы эң бийик. Бирок мына ушул тепкичтерди ачык айтып көксө, ага чыканак менен түртүшүп аракет кылуу өтө уят нерсе. Дейде бир кыйла билим деле бар. Эгер Лама Цу кааласа ага азыркысынан жогорураак даража берип деле коймок. Негедир ошону Дей өзү да, Лама да эле салбайт. Ошон үчүн сары чапанчан Дей дайыма сары чапанчан. Мырзалар, мынакей алыскы мусулман өлкөсүнөн окуйм деп келген мейманыңарды кайра алып келдим. Денесиндеги силер салган гогала такыр али кетелек. Эгер ошол тактарга дагы бир жаңысы кошула турган болсо, храмдын эшиги ачык. Ким каалайт окуудан кетишти? Айткыла. Ким каалайт? Дей балдардын ар бирин кекетип чыкты эле бешөө тең баштарын чайкашты. Анда эмес оккула, азыр Маниасо алдыңарда ант берет. Маниасо өзүн тепкилеген балдарга канчалык өчү кайнап турса да билгизбестен мурдатан даярдап алган. Көзүм жарык дүйнөнү көрүп, буттарым катуу жерди басып тургучакты адамдарга, жан жаныбарларга, канаттуу куштарга, курт кумурскага, өзүмө окшогон тирүү жандыкка кыянаттык кылбайм деген жазуусун күңкүлдөп окуп берди. Лама Цу сага разы болот, деди Дей анан ийнине колун коюп. А бирок жыланды өлтүрүп коймадыбы? Деди балдардын атаманы Жава. Силер уктап аткан адамдын койнуна муздак жылан салып ийип чочутпаганда ал кара чаар досуңар өз койнуңарга эркелеп жүрө бермек. Лама Цу айтты, Маниасодо күнөө жок деди. Уктуңарбы? Балдар уктук деп айтышкан жок, бирок үн чыкпай жер карашты. Демалыш күнү Маниасо дене тарбия сабактарынан жана тоого барып дары чөптөрдү терүү жумушунан бошотулду. Лама Цу көпкө кыйналып отуруп, агасы Таштан менен жолугушууга араңдан зорго уруксат берди. Бирок бала храмдан чыгып баратканда катуу эскертти. Уулум Ясо, сиз биякта окуй тургандыгыңыз тууралуу чечим кабыл алгансыз. Ал чечимге агаңыз таасир этпейт деп ишенем. Баланын астрологиялык таржымалын билбегендер көп убакта окууга жолтоо болот. Бирок сиз улуу Миларепа жөнүндө эч кимге айтууга тийиш эмессиз. Мен сизди сөзүндө турган эрки бекем адам деп ишенем. Ошон үчүн гана уруксат бердим. А чынында бизде окуунун биринчи жылында окуучуга ата-энеси же туугандары менен көрүшүүгө тыюу салынган. Силер ал тартиптин мааниси эмне экенин азырынча түшүнбөйсүңөр. Ошон үчүн сизге ырайым кылдык. Кечки табынуу убагында жолугабыз. Маниасо храмдын дарбазасынан чыкканда чынында эле камалган тордон эркиндикке чыккандай жүгүрүп жөнөдү. Таштан мейманканада экен. Ой, Адилет, деди ал инисин кучактай калып бооруна кысып. Эмнеге окшоп калгансың? Адилет көпкө дейре байкесинин кучагынан чыкпай өрөпкүп турду. Баланын ызасы да, сагынычы да баарысы бирге келип, көздөрүнө жаш толуп, бирок ыйлай албай мууну калчылдады. Кой, антпе, сен чоң жигитсиң да. Адилет, бала акыры байкесинин кучагынан чыкты да, керебетине шалак этип боюн таштады. Мен Адилет эмесмин, мен Маниасомун, деди ал көздөрүнө толгон жашты аргасыз сүртүп. Маниасо? Сонун ат беришкен турбайбы? Таштан ошентип баланын көңүлүн убактылуу көтөргүсү келди. Эмнеси сонун? Адилет таарынгансып сурады. Ману деген буларда биздин адам сыяктуу биринчи жаралган адам. Ясо болсо
Бишкек менен сүйлөштүңбү, байке? Сүйлөштүм. Сенин окууңа өткөнүңө кубанып атышат. Башка эч нерсе айткан жоксуңбу? Апам кандай экен? Айткан жокмун. Анткени адегенде экөөбүз чечели. Сени чыдамсыз күтүп атам. Мен ойлогом, сен биякта 5 жылча окуп, твет доктору болуп алып эле кайра элиңе кайтып барасың деп. А көрсө булар бир кирген адамды кайра чыгарбайт ко сыягы. Кандай дейсиң? Менин элим кайсы? Кыргыздар да? Кайсы болмок эле? Булар менин элим, сенин элиң дебейт экен. Кандай десе буларың ошондой дей берсин. Ал өздөрүнүн проблемасы. А биз экөөбүз катуу ойлонолу. Мен сени окууга өт, өтөлө өт деп кыстап, бияка алып келип алып, же үй бүлө, же бала күтпөй, дүйнөдөн кечил өткөндөй сен биротоло булардын кишиси эмессиң да. Мен булардын кишиси экен, байке. Ай, тамаша кылба. Мен булардын кишиси экен, байке. Бирок калганын айта албайм. Эмнени айта албайсың? Айтсаң, эмнени айта албай атасың? Тыюу салыштыбы? Байке, сурава. Эмнеге сурабайм? Ал эми маселе биротоло чечиле элек. Окуйсуңбу же окубайсыңбы? Ошону чечиш керек адегенде. Адилет агасын кабак алдынан тымызын карап коюп, ойлонуп отурду да акыр үн чукту. Атам мени дайыма артык баш, керексиз деп тилдечү эмес беле? Таштан тайсалдай түштү. Эмне жооп айтарын дароо таба албады. Атаңа таарындыңбы? Атаң деген сүйлөй берет да. Таарынган жокмун. Ии, анан эмне? Атам туура айтыптыр. Былжырабы, адик? Таарынычыңды атаңдан чыгарба. Атам туура айтыптыр, байке. Сен адатыңча көкмелтейлигиңде карматкана турасың го. Бирок бул жерден карматпа. Өмүр бою храмда камалып каласың. Ошону унутпа. Атам туура айтыптыр, байке. Мен сага 3 жолу кайталадым. Таштан 2 тизесин чаап жиберип, керебеттен турду да тамеки пачкасын ачып алып сыртка чыгып кетти. Ал ачуу түтүндөн аптыга соруп-соруп алып кайра кирсе, иниси баягы калыбынан былк этпей катып отурат. Сен дойурсуң, деп кыйкырды таштан. Жалаң дойурлугуң үчүн биринчи окуган мектебиңден чыккансың, андан кийин еврей мектебинен чыкмаксың, эгер жылдыз эжеиң болбогондо. Эми бул жерде дойурлугуңду карматпа. Бул жер деген бөтөн эл, бөтөн жер. Булар анти бөтөн эл, бөлөк жер дебейт экен. Адилет башын көтөрбөй агасына күңкүлдө деле таштан ого бетер бакырды. Буларды эмне кыласың сен? Өз тагдырыңды чеч. Мен сени кечил болсун деп алып келген эмесмин бияка. Эгер андай болом десең, атенеңе бар да уруксат алып кел. Менин уруксат берүүгө акым жок. Болду, сөз бүттү. Мен сенин атаң же энең эмесмин. Таштан инисине өмүрүндө биринчи жолу кыжыры кайнап калчылдады. Адилет болсо өмүрүндө биринчи жолу агасына боору ооруп аяп отурду. Экөөнүн жаны башынан бир эле да. Экөө уялаш болбогон менен чогу бир үйдө өсүп, боор эттери бир бүтүн болуп калганда. Бала туугандыкы эмес, тутунгандыкы дегендей, бул баланы айзада тууса да, буту баскандан баштап ал таштанды ээрчип чоңойду. Таштан агасы да, атасы да сыяктуу. Бала бакчага, мектепке да колунан жетелеп алып барган ушул агасы. Митрикасы жок экен деп бала бакча албай койгондо таштан 2 апта бою бакчанын залын кооздоп, дуалдарына сүрөт тартып берип атып алдырган болчу. Ошондон баштап ал адилеттин билим алышына катуу аракет кылды. Эң оолу эле англис тил мугалими менен ысык мамиле түзүп, кез-кез колунда болгон акчасын берип жүрүп, акыры мектепке бараарда адилеттин англисче эркин сүйлөп, эркин жаза турган кылып алган. Ошол өзү студент болуп жүрүп жетишкен бул чоң ийгилигин иниси аябай актаган. Анткени биринчиден төртүнчүгө дейри классташтарын бардык сабактар боюнча алыс таштап, бул жолу 8-9 класстын билимине ээ болгон. Таштан байкеси терип жыйнап келген көп китептерди талашып окуп жүрүп, өз алдынча көп нерсеге көзү канык. 2-нчи класста экенин деле класс аттатып 4-нчүгө, анан 6-нчыга көчүрүп окуталы дегенге баланын атенеси көнбөй. Андан соң биринчиден баштап
окуткан жылдыз эжеи да адегенде көңүлсүп барып, кийин макул болгон эмес. Акыры жүрүп Бишкектеги орус мектебинин кыргыз классында окуган Адилет ак менен караны ажырата баштагандан тартып, көбүнесе мектептеги адилетсиздикке көп жолу тушуккан соң көңүлү кайт болуп кеткен. Кечээ келе эчтемени этибар албай, кубалашып ойноп жүргөн баланы курбулары сөймөйү менен көргөзүп, керексиз деген атка кондурушкан. Балдар ал сөздү чоңдордон уккан да. Чоңдордун ичинен деле бул сөздүн төркүнү эмне экенин билгени билбегени бар. Бирок жакшы окуган баланы бир чети көрө албаган көр сезим менен айрымдар жактырышчу эмес. Анын үстүнө баланын көздөрү караган кишини сүрдөтүп турчу. Жашабай жатып, караганы тимиле шилиңден өтөт деп көчөдөгү келин кесектер кадимкидей ушак айын кылышчу. Балким ушул өңдүү нерселер себепчи болдубу. Айтор Адилетти тезирээк Бишкектен башка жака алып чыгып кетүүнү таштан көңүлүндө тымызын эңсеп калган. Жер которуу адамдын тагдырын өзгөртөт. Бирок эми момундай торго чалынам деп таштан кайдан ойлоптур. Шамбала деген сыйкыр сөз аны өзүнө тартып туруп албады беле. Эмне сүйлөбөйсүң? Деди таштан инисине сөз жаңыртып. Адилет болсо бутунун учун тиктеп унчукпай отурат. Бүгүн кечке бошсуңбу же азыр кетесиңби? Деди таштан. Кечке. Анда жүрү, потала сарайын көрсөтүп келейин. Же тоого чыгасыңбы? Уктап албаймынбы? Эмне? Уйкуң канбай жүрөбү? Адилет башын ийкеди да керебетке жата кетти. Таштан базардан өткөн жумада сатып келген жарым кило топоздун этинен кыргыз кесме жасоого киришти. Ошону менен ал бүгүн инисин конок кылмак. Адилет беймаалда катуу уктап, түшүндө шоуланы көрүп жатты. Шоула айкө Тибеттин көп-көк асманында калгып учуп жүрүшкөн экен. Швейцарияда жашаган Томас Ранкин аттуу англичанин аялы Софи экөө Этьен деген 9 жаштагы уулун Тибетке алып келишкен. 5 жашынан тартып Этьен баланын таң каларлык касиеттери чыга баштайт. Эң кызыгы анын каалоосу эле эгер бала бир нерсени көргүсү келип калса, ошондой нерсе сөзсүз ишке ашат же жакын жерде пайда болот. Өзүнүн мындай касиетин бала байкачу эмес. Аны билбей эле үйүндө отуруп алып, кошунанын өзүнөн 1 жаш кичүү баласын сыртка чыгып ойнойбуз деген буйрук берсе, бала дароо чыгып келчү. Кийин лицейге бара баштаганда Лора аттуу кичинекей кызды жакшы көрүп калат да, менден башка балдар менен ойнобо деп такыр өз жанынан чыгарбай кармаган. Этиендин жанынан кете албаган кыз бир күнү ыйлап мугалимге арызданат. Этиен мени кетирбей кармап атат дейт. Иштин баарын көрүп турган мугалим, сен өзүң ага жанашып атпайсыңбы? Деп кайра кыздын өзүн күнөөлөгөн. Бара-бара Этиен балдарга мактана баштайт. Азыр могул көчөдө авария болот. Карап тургула, дейт ал. Дароо болбосо да бир нече сааттан кийин Этиен айткан көчөдө авария болгонун угушат. Бул кабар акыры жүрүп Этиендин атенесин угулат. Алар өз баласынын мындай таң калыштуу касиетинен адегенде коркуп кетишет. Апасы ал түгүл ыйлайт. Акыры өзүлөрү текшерип көрүшмөк болуп уулуна айтышат. Этиен, атаң экөөбүзгө айтчы эмнени каалап жүрөсүң? Мен тээтиги кошуна кварталдагы эң көп кабаттуу 2 эгиз үйдүн кантип куларын көргүм келип жүрөт, дейт бала капысынан. Кой антпе, болбогон нерсени антип айтпай жүр. Апасы ошентип ачууланып койгондон кийин бала лицейге окууга кетет. А кечинде үйүнө келсе, телеэкрандан Нью-Йорктогу 2 эгиз башнянын кыйрап атканын көрсөтүп атыптыр.
Ошол күнү 11 сентябрь 2001 жыл экен. Мындай укмуштуу окуядан кийин Ранкин Томас менен аялы Софи экөө жүрөктөрү ооздоруна тыгылып, эмне кыларын билбей, шаардагы бир индустун эзотерикалык клубуна кайрылышат. Бирок алардын этиенди чиркөөгө берип, католик манахы кылгыла деген сунушу баланын ата-энесине жакпайт. Аңгыча ошол жерде иштеген бир чиркөө кызматкери аларга Тибетке барууну сунуш кылат. Тибетте кайлас деген касиеттүү тоо бар. Ага барып тиешелүү шартты жасаган шыктуу адамдардын дароо көзү ачылат. Ол уя касиетин алат деп кеңеш беришет. Ошону менен каникул учурунда Ранкиндер баласын алып Тибетке жетип келишпейби? Келишет да Лхасадагы турбюрого кайрылышат. Ал жерде группаларды топтоп туруп, атайын туристтик гидтер машиналар менен элди кайласка, касиеттүү Манас көлүнө, ал аймактагы качан салынганы белгисиз лама храмдары менен монастырларга экскурсияга алып барышат. Туризмден түшкөн пул Тибет элинин жамбага турган бирден бир оокаты. Таштан да турбюрого заявка берип койгон болчу. Ранкиндердин тобуна киргизилген экен. Болгону бир үй бүлө. Таштан анан эки бетинин отунда, кулактарынын учунда карарып үшүктүн тагы калган тургит жигит. Бешөө бир Глейген Тойота менен жолго чыгышат. Тамак ашты 15 күн калгыла. Кышкы жылуу кийимиңер болсун. Дары-дармек, көбүнчө ич өткөктүн, түтөктүн, кан басымдын дарыларын унутпай алгыла. Дегенди укканда сулууча келген кымчабел Софи өзүн бир топко жоготуп койду. Мезгил жай болгондуктан ал үйүнөн өтө жылуу деп алып келген сокмор жемпирлер эч нерсеге жарабай, Лхасанын базарынан топоздун жүнү ичине караган тери тондорунан кийиз өтүк, кулакчын калпак сатып алууга мажбур болушкан. Азыр алар багажникте жатат. Күн болсо мээни кайнатып жиберчүдөй ысык. Деги эле тигил күрсүйгөн калың кийимдердин керек болоруна эч ким ишенбейт. Эмне үчүн 15 күн? Мынча эмне көп? Деди акыры шартка моюн сунган Софи тургиттен. Заявкаңарда кайласка чейин барабыз. Ал жердеги бардык шарттарды жасашыбыз керек депсиңер. Ал үчүн силердей европалыктарга эң аз дегенде 15 күн керек. 15 күндө Этиен максатына жетип алса биз үчүн чоң олжо болбойбу? Деп Томас аялын дароо сооротуп койду. Бирок алар азырынча Этиен баласынын кандай максаты бар экенин жашырып келатышат. Этиен болсо кадимке эле бай үйдө чоңойгон, эч нерседен тартынып, корунбаган, өзүн эркин кармаган бала экен. Мойнунда асынган цифралуу фотоаппарат, радио дисплей, чөнтөк телефон, наушник, аудиокассета сыяктуу бардык ымыян-чымыяндарын кайласка алып барууга болбойт деп мейманканага калтырып салгандан кийин бала «Бияка мени эмне алып келдиңер?» деген кейкер менен ата-энесин бир карап алды да терезе жака бет буруп кетти. Ошол бойдон ал бери карабай да, эч ким менен сүйлөшпөй да келатат. Жок дегенде видео камерага уруксат берсе болмок. Момундай жапайы жаратылышты тартып алат элем, деди Томас таштанды сөзгө тарткысы келип. Бир чети бардыгын мейманканага таштаганыңар жакшы болду. Анткени жолдогу Кытай постору алып коймок. Кайра беришпейт алар. О, мамами, чын элеби? Софи катуу таң калды. Эмен үчүн Кытай постору, деди Томас. 1950 жылы Тибетти капыстан басып алган боюнча Кытайлардын армиясы кетелек. Менимче аларды кетсин деген оондун чечими бар го? Кетсин эмес, тибеттиктердин адам укугу бузулбасын деген мааниде. Аны коммунисттер тоготобу? Кайласка туура канча убакытта жетебиз? Деди Софи тургитке кайрылып. Айдоочунун жанында отурган тибеттик жигит артка кылчайды. 3 күндө. Бирок жолдо эрикпейсиздер. Көп кызыктар бар. Мамами. Апасы ушинтип нерв болуп кыйкыра күлгөндө гана Этиен атасын жаман көзү менен бир карады. Мына силерге, деди окшойт ичинде. Ошону менен ал кайра айнеке бурулду. Калгандар болсо таш жолдо шалдыраган эски джипте үн катпай кыйлага дейре ойлонуп келатышты.
Aldını karasanızlar, Juchu suusu, 4 yoldun toomu. Sol jakka ketken jol Uy provinciyasını alıp barat. Түштүк жакта Сикким аймагы. Оң жаккы жол биздин жол. Тетиги көрүнгөн айыл Шоо айылы. Андагы байыркы монастырды Кытай коммунисттери талкалаган. Дегенкиси алар Тибеттеги храмдар менен монастырлардын 80% бүт талкалашкан. Биздин 14-чү Далай ламабыз Индияга качып кеткен. Ошол боюнча келбейт. Биз эми аны качкын лама дейбиз. Качып жүрсө да Нобель сыйлыгы берилди го ага. Тургит муну айткан таштанга кайрылып кейкер жылмайып койду. Нобель сыйлыгын бергендердин Тибет эли менен иши жок да, деди анан кошумчалап. Аларга популист гана керек. Капрай, ушунчалык артта калган өлкө экенсиңер. Айлананы карагылачы, тим эле байыркы таш доор. Софи муну айтып алды. Бирок Тургит таарынган жокпу дегенсип аны кирпик алдынан карап калды. Биз эч убакта байлыкка умтулбаган элбиз. Динибиз ошондой. Бирок адам өңдүү жашаш керек да. Эң сонун жашап атасыңар деп бизге Кытайлар дайыма эскертип турат. Кытайлар өзлөрү Европанын деңгээлине жетип калды, деди Томас сөзгө аралашып. Бизде дайыма Европаны мисал кылышат, бирок биз аларга окшогубуз келбейт. Эгер окшогубуз келсе, балким эмгиче аларды кууп жетмекпиз. Анан кимге окшошкуңар келет? Тибет эли эч бир элге окшошкусу келбейт. Анткени биздин өзүбүздүн рух дүйнөбүз бар. Максатыбыз байлык топтоо эмес. Ошол рух дүйнөбүздү өркүндөтүү. Колдон келсе, башка элдерге адилеттикти жайылтуу, адамдардын ыйманын ачуу. Ламаларыбыздын бүткүл аракети ушунда. Силерди көз ачыктардын өлкөсү деп коёт го. Ар бир адамда эки эмес үч көз бар. Бирок баары эле үчүнчү көзү менен дүйнөнү көрө бербейт. Биздин ламалар айрым кишилердин үчүнчү көзүн ачышат. Сиздики ачылганбы? Деди Софи Тургитти сынагансып күлүп. Менде андай касиет жок. Ал үчүн Сириус планетасынын багымында төрөлүш керек. Сириус? Софи күйөсүн жалт карады. Этиендин планетасы кайсы эле? Ориен болсо керек эле. Өзү да аны билиш керек. Этиен, сенин гороскобуң кандай эле? Орион деп айнекти караган бойдон күн кетти бала. Ошол такпы же так эмеспи? Деп Софи чебелектей кетти. Анткени Тургиттин айтканы башка болуп атат. Эгер уулунун жылдызы Сириус болсо, анда бул жака бекир келишиптир да. Аялдын кабатыр болуп кеткенин байкаган таштан минтти. Чыгыштын гороскобу силердики менен дал келбейт да. Кабатыр болбоңуз. Чын эле, деди Софи эсине келгендей тынып. Андан ары Тургит жигит Тибеттин жаратылышын кеп кыла баштады. Бир күнү кечке жалаң бийикти көздөй өрдөп отуруп араң дегенде 100 чакырым жол баскан джип Toyota каш карайган кезде бийик тоодогу жарымы талкаланган бир эски монастырга келип токтоду. Монастырдын эшигинин үстүндө жалгыз лампочка күйүп турат, жылтырап. Бүгүнкү жатагыбыз ушул жер, деди Тургит. Монастырдын ичи жылуу, коркпогула. Келгендерди тосуп алган монах жашы канча экени билинбеген, сакалчан, шырмалшым, кийиз өтүкчөн адам экен. Кош келипсиңер. Монах эң оболу Софинин колундагы жүктөрдү алды. Оо, кыш турбайбы бул жерде? Канча градус суук? 25 эле. Монастырга кирип бараткан Тургит босогодо илинген градусникти карап Софиге жооп берди. Монастырда болгону 2 бөлмө аман калган экен. Ошонун төркүсүндө ранкиндер, оозгусуна калгандары жайгашты. Ортодо топоздун тезеги жагылган темир меш. Таш керебеттердин үстүндө ичине саман салынган матрастар.
kalın giyim menen anın üstüne jatkan adamdar üçün temir meştin jılуулугунун бары жогу деле билинбейт. Анысы аз келгенсип, манастырдын жыгач каалгасын жылуулап да коюшпаптыр. Кагы жыраган жыгачтын жылчыктарынан асмандагы жылдыздар көрүнүп турат. Таштан дал ошол каалганын түбүнө элдер неба уктагандан кийин келип кеч жаткан. Ага чейин ал нарыда өзүнчө бир булуңда жашаган алиги кара сакалчан манах менен аңгымелешип отурду. Аспиранттын издеген эле өзүнүн илимине керектүү материалдар эмеспи? Аскатонун арасында жалгыз күн көргөн бул манахтан таштан көп деле бирдеме күткөн эмес. Анын үстүнө кулак мурдун, колу башын бүт үшүк урган жүдөгөн неме экен. Бирок бул жерде да Тибеттеги эң негизги өзгөчөлүк канчалык итке минип жакыр жашаса да, кийими жыртык, курсагы ач болсо да, эли билимдүү. Ар бир бойго жеткен улан кыз лама дининин негизги теориялык илимин камтыган кала чакра, канжур, танжур китептерине терең сугарылган. Бир эле канжур, танжур сериясы 112 томдон турат. Лама илими тибеттиктерге негизинен ааламдын түпкү жаратылышын чечмелеген 7 улуу мистерияны, космостук дүйнөнүн баскычтарын, планеталык адамзат же болбосо парабраман окуусун, адамзаттын пайда болушун, бүгүнкүсүн, эртеңкисин, анан кайра жоголуп, кайра жаралышын, ааламдын түпсүздүгүн, мезгилдин чексиздигин, анан мына ошол эч качан сыры чечилбей турган улуу табышмактын адам акылына сыйбай тургандыгын, аны сыйдырыш үчүн улам кийин дүйнөгө жаралган адамзат эс акылын улам өстүрүп, жогорулатып отуруш керектигин уктат. Ошол себептен Тибет окуусун өздөштүрүүдө бир адамдын өмүрү бар болгону океандан бир тамчы суу бөлүп алган сыяктуу. Мына ушулар жөнүндө кара сакалчан манах айтып берип отурса, таштан үчүн өзүнчө эле таң каларлык жомоктой. Мурдагы совет өлкөсүнөн келипсиз. Андай болсо түшүнүктүү. Силер метафизиканы кайрадан танып чыккан адамдарсыңар. Материалисттерсиңер. Дүйнөнү өзүбүзгө түшүндүрөбүз дедиңер. Бирок силердин Дарвин да, Менделеев да, Эйнштейн да өздөрүнүн илимин биздин байыркы китептерден иликтеп алышканын билбейсиңер. Оо, кайсаңызчы, буга ишенүүгө болбойт го? Албетте болбойт. Себеби силер дүйнөдөгү топтолгон илимдин 10 гана пайызын моюнга алып окуйсуңар. Калганын бүт танып кетпедиңерби? Демек, караңгы адамдарсыңар. Мойнуңар калгыла. Азыр окуй баштадык. Мына мен өз инимди алып келдим, Тибет мектебине бердим. Дурус, дурус. Бирок чыдап окуса болду иниңиз. Менин билишимче, силерде медициналык институтту 5 гана жыл окуйт. Ошол да билимби? Биз ошол 5 жылды өтө көп көрүп, чычалактап жүрөбүз. Кечиресиз, сизден Бондини тууралуу сурасам негедир жооп бербей атасыз? Мейман, ал бир кайгылуу кеп. Бон деген биздин Тибет элинин ламага чейинки рух ишеними, ал дин эмес. Силер дүйнөлүк энергияны атомдогу протон менен нейтрондун тынымсыз кыймылы менен түшүндүрүлгөн илимди ошол биздин Бондон алгансыңар. Анда эмне? Бон физикалык илимби? Ишеним. Бирок ал ишеним болгон менен дүйнөнү астралдык таанууга негизделген. Кечиресиз. Бонду биз шаман доору деп эсептейбиз. Эмчи домчу, бүбү бакшычылык заманы эмеспи? Эң туура ошол сиз айткан оккульт өнөрлөрдүн бардыгы материядагы атомдук кыймылдын ыргагын азайтуу же көбөйтүү жолу менен аракет кылган. Ошол жол менен ооруларды дарымдаган. Мени дал мына ошолор кызыктырат, эгер мүмкүн болсо. Жок. Биз Бондон биротоло ажырап, кол жууп калганбыз. Падмасамбхава баштаган буддачылар бир кезде күчтүүлүк кылып бизге өз динин таңгуулап салган. Бондо кара сыйкыр,
Ал эми Будданы ак сыйкыр деп зордой берип, акыры эки ортодон лама дини пайда болуп, биз ошого биротоло ооп кеткенбиз. Кадырыңыз жан болсун, байыркы Бон жөнүндө Лхастагы илим борборунда атайын бөлүм болсо керек. Ошондон маалымат алсаңыз болот. Джип Toyota дагы бир күн кечке калдаң-кулдаң этип отуруп акыры Манасавар көлүнүн чатына ап келип токтоду. Бул касиеттүү көл деңиз деңгээлинен 4600 метр бийиктикте. Тереңдиги 70 метрден ашат. Азыр биз тетиги кырга чыгып карасак, көл кадим 8 жалбырактуу лотос гүлүн элестетет. Бул көл Брахма кудайдын жаны болгондуктан Будда өзү келип жээгинде жашап турган жана көлдүн суусуна даарлык касиет берген. Будда кайсы жеринде жашаган? Деди Софи чыдабай. Барабыз. Будда жашаган үңкүргө конобуз бүгүн. Көп кызыктар алдыда. Эч чочубаңыздар. Көлдүн аты эмнени билдирет? Таштан бул суроону кечээ түнү кара сакал манахка да берген болчу. Ал Манас деген сөздүн эки маанисин айтып тим болгон. Ланки тилинде бул адам деген сөз. Ал эми Тибеттеги Качын тилинде асман уулу деген сөз. Көлдөн сонун бир жытаңкып атат, деди Софи тигил экөөнүн сөзүн бөлүп кетти. Тургит жигит аялга лаксый калды, бирок таштанга жооп берди. Манасавар деген касиеттүү көл дегенди билгизет. Лама легендасына таянсак, бул көлгө индус кудайы Шива жана анын аялы Парвати түшүшкөн. Ал эми өткөн эле кылымда дүйнө салган Индиянын улуу ишмери Махатма Гандинин гүлү ушул көлдүн үстүнө чачылган. Ооруп калганда Ганди келип көлдү айланып, андан кадимкидей дем күч алчу экен. Европалыктар адатынча чуркап барып, көлгө колдорун салып, күмүш тамчыларды үйдө чачып ойношту эле, таштан да аларга кошулду. Акыры караңгы киргенде Будда түнөгөн үңкүргө түшүп келишти. Эшик төрдөй жалпак ташка анын сүрөтү түшүрүлгөн экен. Үңкүрдү жердеген сары чапан, сары топчан, төрүнө бир, ортосуна жана ооз жагына бир май чырак жандырды. Жылуулук берчү меш бул жерде жок экен. Ошондуктан жүргүнчүлөр ар бири өзүнүн машинадагы уктоочу мүшөктөрүн ап келип жатышты. Таштан а дегенде дароо эле үңкүрдүн ооз жагын ээледи. Тургит жигит сары чапанчан манах менен башка жайга кетишкен. Дал ошол кезде анан үңкүрдөгүлөр кулактары таңгаларлык чуулдап, денелери жеп-жеңил болуп, абага көтөрүлгөнсүп, башка бир энергиялык деңгээлге өтүп кеткендей сезе башташты. Өзгөчө таштан бушайман болду. Мүшөгүн туюк топчуланып, башын канча катса да болбой, кимдир бирөөлөр аны тегеректеп тыңшап турган сыйт. Таң аткыча таштан дал ошол акыбалдан кутула албай кыйналды. Акыры качан экенин да билбей көзү илинип кеткен экен. Бир маалда өзүнөн өзү чоочуп ойгонуп кетти эле. Тирукмуш жандык дал үстүнөн тиктеп туруптур. Үрүл бүрүлдө даана айрый албай, таштан мүшөгүн ачмака кыймыл этти эле, карап турган көздөр жылт этип заматта дабышсыз жок болду. Эртең менен жүргүнчүлөр саксайышып, бир башкача түр менен бирин бири шектүү карап ойгонушту. Көрсө Ранкин аялы экөө да же түш эмес, же өң эмес. Айтор кап кайдагы бир нерселерди көрө беришип абдан кыйналышыптыр. Сопсо тынч уктаган эле Этиен экен. Баласы мүшөктөн башын чыгарары менен Софи аны кучактап бооруна кысып калды. Корккон жоксуңбу уулум? Эң сонун уктаным апа. Анын атасы Томас болсо көпкө дейре үндөбөй, ийгин тизесине коюп отуруп, анан ордунан араң козголду. Оя, үңкүр болбосоң кое кал, деп койду анан ал сыртка чыгып баратып. Toyota бир топко өрдөп барган кезде Тургит жүргүнчүлөргө дагы бир көлдү көрсөттү. Манас көлүнөн кичирээк экен. Муну бизде чоң кара көл деп айтат. Тескери энергия менен ууланган. Бул көлгө тантра йогдор түшүп, жамандык жашоочу күч алышат. Алар үчүн адамдын өлүмү оюн тамаша. Ийдиш аяктарын өлгөндөрдүн баш сөөгүнөн жасашат.
Zulumduk menen jamandık tantriktere çoğun rahat beret. Özlerinin jakın kişisi ölse, tünküsün ölüktün janında korkpoy otura berişet. Биздикиндей турбайбы деп таштан ичинен ойлоп койду. Бизде деле боз үйдүн капшытына өлүктү жаткырып коюп 3 күн, 3 түн катары жанында кишилер отуруп карашат деп айткысы келип, бирок кайра айныды. Анда силер да кара сыйкыр баскан тантриктер турбайсыңарбы деп күлүшсө, ол доксон абалда калбайын деп чоочуду. Акыры ошол күнү түш ченде дагы бир 100 чакырымча 2, 3 белести басып өтүшүп Андан соң кара шагылы куйулган чоң тоону айланган кезде кайлас чокусу көзгө жарк этип чыга келди. Жалтыраган муз мөңгүлөр күн нуруна чагылышып, тимеле өрт алгандай көздү уялтат. Алыстан караганда бир да аласы жок, седептей болгон, башкалардан өтө айырмаланып турган, бир караганда боз үйгө окшош аппак тоо. Бийиктиги 6666 метр деп баштады Тургит. Кайлас тоосу жалгыз эле лама дининдегилер үчүн эмес, ошондой эле бүткүл буддисттер, индустар, жайнистер, тибеттик бончулар үчүн ыйыктоо. Ушул 5 чоң диндеги миллиондогон адамдардын жана андан башка көп өлкөлөрдөгү философ, ойчулдардын, гуманисттердин, жазуучулардын Теологтордун ишениминде жер шаарынын астралдык энергиясы Кайлас тоосунун тулкусу аркылуу ааламга чыгат. Ааламга чыгып, башка планеталар менен байланышып турат. Албетте, Кайлас жалгыз эмес. Жер үстүндө мындай оккульттук точкалардын дагы 31 бар. Ошентсе да Кайлас тоосу өзгөчө орунда туруп, дүйнөнүн рух борбору Же болбосо жер планетасынын огу катары бааланат. Пирамида формундагы 4 кырлуу тоо ааламдын 4 тарабына түздөлүп, туп-туура жайгашкан жана ал тоодон 4 тарапка тең улуу дайра агып чыгат. Табигаттагы мындай акылга сыйгыз көрүнүш жер шаарынын башка жеринде жок. Жүргүнчүлөр машинадан түшүп, бүгүн түнөй турган жайына кам урушту. Анткени кайласка жөө жүрүш эртеси таңда башталмак. Тоону толук бир тегерен чыгыш үчүн 66 чакырым жол басыш керек, деди Тургит палатканы тигип бүткөндө. Ошон үчүн катуу уктап, жакшы эс алыш керек. Ой-ой, деп онтолоду Софи. Бир күндө баса албайбыз го? Аракет кылабыз. Эгер кааласаңар жолдун орто ченинде түнөй турган үңкүр бар. Ал жерде канча градус суук? Тезек бар, меш бар. Эмне үчүн 66 чакырым? Кай жерде болсо ушул 6 деген цифра. 6 же 9 деп жооп берди Тургит таштандын суроосуна. Себеби бул эки сандын жер шаарынын аралык өлчөмүндө биз али түшүнбөгөн мааниси бар. Алтайлык Пасха аралы менен Кайлас тоосунун карама-каршы уюлдагы точкасынын ортосу 6666 чакырым. Же болбосо Египет пирамидасы менен Англиядагы Стоунхендж монументинин аралыгы 6666 чакырым. Дагы айтайын, Хеопсе пирамидасы менен түндүк уюлдун ортосу да 6666 чакырым. Ошентип бул сан жер шаарынын 4-төн 1-инде эле 9 жолу кайталанат. Мына ушунда кандай сыр жатат? Кокустук бу? Кокустук эмес го. Тибет легендалары бул сырды чече албайбы? Аны чечиш үчүн адамзат Шантамани ташын табыш керек. Ал таш азыркыча айтканда таш файл. Файлда аалам менен жер шаарынын, анан адамдын жаралышынын, өнүгүшүнүн программасы жазылган. Тибет легендасы боюнча Шатмани Кайлас тоосунун чөлкөмүндө катылган. Бир нускасы балким Пасха аралында болушу ыктымал. Мына ошол ташты табууда 6 же 9 деген сандын мааниси зор деп айтылат. Ал ташты издегендер барбы? Деп унчукпаган Томас сөзгө аралашты. Албетте, бар. Орустун саякатчысы Николай Рерхин аялы уулу үчөйлөп көп издешкен. Азыр да издегендер бар.
Ertesi gün nuru kıltıyar menen jö jürüş baştaldı. Turgit adegende ar kimdin kan basımın ölçöp çıktı. Den soğuluğun al akvalın suradı. Tütöktün darısın, dağı başka gerektüülördü büt rükzaktarga saldırıp, özü tekşerip çıktı. Antkeni kaylas kavıl albay koysa, jürüştü baratkan adam kokusunan oğurup, ziyanga da uçurağan uçurlar bolgun. Kaylastı aylanıp basış ritualın kora deyit. Kora adamdardı günü üstüne narıltat. Toğunu kançalık göv aylansa, oşonçoluk adamdın meyri, aurası tazarat. Jolda gata Budda'nın izleri kalgan, je anın sürötleri tüşkön taş plitalar. Andan başka da ıyık nerseler gezdeşet. Birine da sol kolun ardı tigizbegile. Eger çıdavay baratsanar on kolun ardı tigizgile. Alemi soroyup biyik durgan taş türküktörgü jakın baruğa bolboyt. Eger oturup es algınar gelse maga aytkıla. Men kay jerge oturuğa bolorun görsötüp berem. Turgit uşunday algaçkı joldomosunan kiyin kichinekey top jolgo çıktı. Bul günü alardan başka dağı 4-5 top bar eken. Bardığı teng rükzak kötörgön. Krasovkaçan, jinsi şımçan, jün topçan, düynünün 4 burçunan gelgen, birok biri-birine sırt keypi okşoş adamdar. Globaldaşuunun anık belgisi. Bir jakşı jeri kora jolunda ötö biyik, bel belester jok. Köbünese tüz basın. Oşon üçün uşul jerge deyri tütökböy aman gelgen adam mından arı tütökböy. Birok Turgit aytkanday kapıstan oğurup çıgılgandar bolboy koyboyt. Alardın jönü de var. Al mınday. Bul jalganda bardık görünüştün oğun teris. Ak karası bolgon siyaktu ele tibet legendalarında Kaylas toosunda Budda ele emes. Anın karama karşısı demçok da öz kara sıykırın karmap durat. Al kara sıykır adamga on emes. Sol kol arkulu ötöt. Oşon üçün sol kol menen salamdaşu. Jarabagan siyaktu ele bardık nerseni on kol menen karmaganga gana adam demçoktun ters energiyasından aman kalat. Sapar ulandı. Turgit'tin cumuşunun en oğru dal uşul jerden baştala tokşodu. Al bir de toptun aldına ötüp bir de artın kılçayıp kütüp, öz kişilerinin basıp gelatkan akvalın ayvay jantalaşıp karoodu. Kimdir birö butun taşka uru alıp, je kapıs basıp, müdürülse Turgit canına uçup jetip, koltukta valat. Özgöçü al Sofini saksaktap gelattı. Sofi bolso uluna karayt. Ulu Sezar, deyt Sofi kichinele bir deme olsa. Sezar'a kolun sunup, Turgit'ke bul Sar, atın Sofi Sezar kılıp алган. Ошентип улу Цезарь менен Софи көбүнчө кол кармашып келе жатышат. Ар бир 6-7 чакырымда 10-15 мүнөт тыныгуу. Тобунда аял же жаш бала жок, салтаң туристтер эч бир токтобой ранкиндерди кууп өтүп кетип жатышты. Таштан да бир сапар ойлонду. Ошолор менен алдыга кете берсемби деп. Анткени аял кошулган бул топ өтө эле жай баратты. Бирок Цезарь таштанга уруксат бербеди. Томаста болсо үн да жок, сөз да жок. Кышылдап баса албай калган уулу этенге гез-гези кол кабыш кылып коюп келатат. Кайдан жайдандыр муздак шамал ура баштады. Коранын эрежеси боюнча тупа-туура жол ортосуна келгенде ар бир адам өткөн турмушу менен кош айтышып, алдыдагы жаңы өмүр, жаңы турмушка кадам коёт. Ошондуктан мына ушул кыянын белине жүргүнчү эскиден бир нерсесин таштап кетиш керек. Мейли эски кийим же буюм болсун, ал түгүл тырмагын же бир тал чачын таштап кетсе да болот. Айланада ошондой акыр чикирлер үйүлүп жатат. Алар аз келгенсип туш-туштун баары цивилизациянын кунарсыз белгиси. Консерванын калайлары, пластмасса бөтөлкөлөр, салафан пакеттер.
Koranın erecesi boyunca tuptuğra yol ortosuna gelgende ar bir adam ötkün turmuşu menen koş aytışıp aldıdağı jaŋı ömür, jaŋı turmuşka kadam koyot. Ошондуктан мына ушул кыянын белине жүргүнчү эскиден бир нерсесин таштап кетиш керек. Мейли эски кийим же буюм болсун, атүгүл тырмагын же бир тал чачын таштап кетсе да болот. Айланада ошондой акыр чикирлер үйүлүп жатат. Алар аз келгенсип туш-туштан баары цивилизациянын кунарсыз белгиси. Консерванын калайлары, пластмасса бөтөлкөлөр, селофан пакеттер. Сезаридин тобу бул кааданы жасамакка рюкзактарын түшүрүп жатканда Софи байкоостан кыйкырып жиберди. Көрсө овочого барып бир таштын үстүнө отура калган экен. Таш болсо эң күчтүү энергетикалык касиетке ээ болгондуктан адамдын денесин ток сыяктуу уруптур. Кайлас тарапка жакын барба деп турган Софини дароо бери жетилеп башка жерге отургузду. Апа, ал эмне таш экен? Деп Этиен апасына жабышты. Отура калсам эле бүткөн боюм титиреп кетти. Ички органдарым үзүлүп кетеби дептим эле. Кайлас тоосуна эч убакта канаттуу куш конбойт. Бүркүттөр алыстан айланып өтүшөт. Анткени ааламга бул тоодон чыгып кетип аткан энергиялык толкундун күчү ошончолук. Тоого жарым чакырымдан жакын барууга болбойт. Бе, анда эмнеге келдик бул жака? Деди үн чыкпас Томас адатынча өкүнүчтүү жылмайып. Кора бул Кайлас тоосунун өзүнө чыгуу эмес, аны айланып гана өтүү. Силер эркектер барып тигил ташка отуруп көргүлө, эгер кааласыңар, бирок көп отурганга болбойт. Мен да барам, деди Этиен дароо жылынып. Ошентип таштан Этиен атасы үчөө барып ташка бир сыйрадан отуруп, кайра секирип турушту. Этиен ташты балалык оюнга айлантып дагы бир нече жолу отурган соң атасы аны жетелеп кетти. Магниттик энергия бар экен, деди Томас таштанга бурулуп. Менимче бул магниттик эмес, геофизикалык башка кулуш болушу керек. Анткени металлга эмес, адамдын денесине таасир этип атпайбы? Кана эмесе, даяр болсоңор чек арадан өтөлү дагы эң негизги ишаратты жасайлы. Ал эмне ишарат? Сезар. Ал тилек тилөө, жаңы жээкке өтөөр менен кайрадан жерге отуруп, ар ким келечектеги өз тилегин ичинен 3 кайталап алыш керек. Кайластагы андан аркы кадамдарын адам ошол тилек менен басат. Вау, эң негизги маселе ошондо, деп София баласын кучактай алды да Тургитти ээрчип алдыга өтө аярлап, таман астынан карап кадам таштады. Келгиле эми отуруп тилек тилейли, аткарылабы? 190 учурда, деди Цезарь. Сапарчылар 10 мүнөттөн гана отурушту. Тилекке каршы андан көп отурууга болбойт эле. Анткени дал ошол кезде тынчтыкты бузуп, катуу-катуу кыжылдашып, Кытайдын бир тур тобу келип калды. Алар үчүн бул жерде касиеттүү эч нерсе жоктой. Бажылдап отуруп, тамак ичип, айнек бөтөлкөлөрдү ташка уруп сындырышып, кандайдыр Тибеткеби же анын элинеби айтор жек көрүүлөрүн көрсөтүп жатышкан сыйт. Аларды көрүп туруп, Цезарьдын өңү купку болуп, жаак эттери түйүлдү. Бирок оозунан бир ооз да сөз чыгарбады. Мүмкүн болсо бул жерден тез кетели. Мүмкүн болсо бул жерден тез кетели, деди анан ал өзүнүн тобуна кайрылып. Аздан кийин кеч келет. Жатагыбызга жете баралы. Этиен уулум, сен ичиңен бир каалоңду тилеп көрчү, болор бекен, деди Софи башкаларга угузбай шыбырап. Эмнени? Деди уулу тоолорду карап ийинин кошуруп. Жок дегенде мына бул муздак шамал басылсынчы, тоңуп кеттим. Этиен апасынын айтканына макул болуп ичинен тилек тиледи. Бирок шамал аны тоготпогон суйт. Бала каалоосун дагы 3 жолу кайталады эле удуң басаңдай түшкөнсүдү. Апа, басыла түштү. Этиен муну айтып оозун жыйгыча муздак шамал баланы бетке урду. Дароо эле боло коймок беле, деди энеси менен баласынын шыбышын байкап калган Томас. Балким бул жердин шамалы Этиендин тилегин укпас? Анда эмесе апамдын баш оорусу басылсын деп тилеп көрчү уулум. Тиледим апа, басылдыбы? Бир топ аскандан кийин Этиен апасына ушинтип айтты эле Софи башын танган жоолукту катуураак тартып колун шилтеди. Ого бетер күчөдү оорусу. Жүрүштүн экинчи күнүндө кызыктар биринчи күндүкүндөн көп болду.
анын эң негизгиси биринин үстүнө бири коюлган үйдөй болгон, андан да чоң жылмакай, бозомок, кызыл күрөң таштар эле. Буларды ким көтөрүп биринин үстүнө бирин койгон? Азыркы көтөрүүчү техниканын биринин да күчү жетчүдөй эмес. Жанына барбагыла, деди Тургит дароо эскертип. Бул таштар Тветтин бон ишенимине каршы күрөшүп жаткан кездеги улуу Йок жана акын Миларепа сыйкырлаган таштар. Бирок баары эмес, кээ бирлери кара сыйкыр менен дубаланган. Ошон үчүн аурасы жакпаган адам жанына барса басып калышы ыктымал. Жанына барбагыла. Миларепа өзү индуспу же Твет болгонбу? Таштандын бул суроосуна Тургит мындай деп жооп берди. Миларепа өзү Тветтин Дулун уруусунан болгон, бирок Бон эмес Будда дини үчүн күрөшкөн. Ал жаныбарлардын тилин жакшы билген. Ар дайым алар менен сүйлөшүп турчу. Миларепа жүргөн жерлерге дароо кумурскалар жетип келчү экен. Аларга Йок. Кибиреген досторум, бул дүйнөдө силерди эч ким тааныбайт. Бирок эң мыкты уюшулган акылдуу коомду силердей эч ким кура албайт. Аарларга болсо силердин эң таттуу эмгегиңер эч кимге жолтоо боло албайт. Өнөрдүн жана эң мыкты даамдардын үлгүсүн көрсөтө бергиле. Тотугуш жанына келгенде Миларепа ага, "Сенин добушуңа караганда сот же болбосо мударис болгоң барго" дейм. А жулкунган маймылга минтип эскерткен экен. Сен кумурсканын уюгун талкалап, аарынын балын уурдап жедиң. Кыясы зордукчу болосуң го. Мына моул, жалпак ташка калган из улуу окутуучу Миларепанын изи. Андай көз ачык олуя адам азырынча кайра туула элек. Бирок жакында укканыма караганда Жахан храмына алыстан бир бала келиптир дешти. Ошол баланын астрокартасын изилдегенде Миларепанын азыркы түгөйү имиш. Мунукканда таштандын бүйрү кызый түштү. Ал бала кайдан келиптир? Деди ал чыдамсыздык менен. Кыязы Тияншандан го. Тияншан тоолору биздин кошуна мекенибиз эмеспи? Баланын аты жөнүн билесиңби? Жок. Таштан эмне дээрин билбей, Цезарды көпкө дейре жылуу көзү менен тиктеп турду. Ал бала менин иним деп жар салып ийгиси келип, бирок антпеди. Маалымат али так эмес эле. Миларепанын изи калган зор таштын бир капталын адам манжалары менен сүргүлөсө колуна кыпын чаң жугат. Ошол туз даамданган чаңды тилге тийгизип иштен келме келтирүү да ишараттардын бири. Андан ары барган кезде бийик асканын чекесинде дуал сыяктуу кыр турат. Кырдын адам бою ченинде жарым кулаштай тешик бар. Ошол тешиктен жүргүндөр баш салып төмөн жакты кароодо. Тимеле кезекке тизилип алышыптыр. Таштандар да барып турушту. Болгону Софини анча-мынча түтөк басып, аял башым деп көп нерсеге кызыкпай, оңу келген эле жерден отура калып, чыкыйын мыкчыйт. Үст-үстүнө таблетка ичет. Кезеги жеткенде таштан да башын салып көрдөле аза бою дүр этти. Тээ ылдый, тептекши кар баскан коктуда карайган эки адамдын караны кыймылдап жүрөт. Каак деген карга, кук эткен кузгун учуп жеталгыз терең коктунун түпкүрүндө эмне деген адамдар? Иети деп түшүндүрдү Тургит жигит. Киши кийиктер. Топ сапары узады. Бир топ баргандан кийин Цезарь кайласты көздөй жакындап кеткен бир аяк жолго эч капарсыз кол жаңсады. Бул дагы кайласты айлана турган жол. Бирок биздикинен жакыныраак барат тоого. Кичине айлампа деп аталат. Анда эмес ошол жолго түшпөйлүбү? Деп эки күндөн бери Тургитке үйрүлө түшкөн Этиен Цезарды колдон жулка кыйкырып калды. Чын эле? Ошентпейлиби? Атасы баласын кошумчалады. Шашылбагыла, деди Цезарь. Качан гана сырткы жолду 13 жолу басып өткөн соң ички жолго түшүүгө болот. 13бү? Деп бакырды Этиен. Сиз чындап эле айтып атасызбы? Бул суроону берген Софинин өңү өзгөрө түшкөн болчу. Тургитке бир да сөздү жалган айтууга болбойт, деди Цезарь. Тигилердин катуу чоочуганына таңыркап. Томас да элейип Цезарды карап калган болчу. Силерге эмне болду, урматтуу сапарчылар? Тургиттин бул суроосуна эч кимиси жооп бербей, ичтеринен ачууланганып турушту. 13 айлампа деген болбогон кеп да, деди кыйладан кийин Софи чыдабай. Аны ким канча күндө басып өтмөк эле?
Turgit iyinin kuşurguça Thomas da söz karılaştı. Oşol 13 yolu aylanganda anan adamdın göz açılavı. O göz açılığı jönünde maksat bolsa, anda Tibet mektebin toluk okup bütkөндөн кийин келип 108 жолу айланыш керек кайрасты. Ошондо да ар кимдин эле көзү ачыла бербейт. Тибет мектебин канча жыл окуш керек? 10-15 жыл. Адам жинди болуп кетпейби? Софи бир зор тилегинен айрылгандай бети башы бырышып ыйлап ийди. Этиң гана балалык кылып бул капыстан башка түшкөн кайгыга муңайган жок. Мол жерден таш кулатса болобу? Деди ал алдындагы бийик жарды Тургитке көрсөтүп. Эч убакта таш кулатпа. Бизден ылдыйда сен сыяктуу туристтер келатат. Ошол дайым эсиңде болсун. Жогорку сөздөрдөн кийин Томас көз көрүнө шалдая түштү. Софи болсо көпкө дейре нерви козголуп тынчыбай атты. Сен ушуну ойлоп чыгарган. Бул жака темселебей Сингапурга барып эс алганда болмок. Деди ал күйөөсүн заар көздөрү менен карап. Ошентип Цезар алып бараткан топтун маанайы капыстан бузулуп калды. Анткен менен бул үй бүлө Тибетке келгендеги чыныгы максатын чогуу бараткандарга ачык айтпастан жашырып калды. Бир гана Этиен атенесине таарынып алды. Мени бул жака сүйрөбөй эле койсоңор, досторум менен Альпага кете бермекмин. Тибетти дагы көрүш керек, деп койду Томас үй бүлөсүн жоошутмакка. Сапардын мындан аркысы Ранкиндер үчүн максатсыз болуп калса да, Цезар аны байкабаган киши болуп, мурдагысындай жанталаша берди. Тагдыр буйурса, балким кичайлампаны да басып каларсыңар. Ал жакта укмуштар мындан көп. Жанаша жаткан эки көл бар. Биринде тирүү, биринде өлүк суу. Андан тышкары 13 алтын эстеликти көрөсүңөр. Жер алдындагы ал коридорлорго мен лама дегендердин да баары кире бербейт. Бара-бара Тургит өзүнүн милдети сөздөрүн көбүнесе таштанга айта баштады. Себеби Ранкиндер тыңшабай калышты. Силер абдан ак жолтой туристтер экенсиңер, деп Тургит тигилердин чөккөн көңүлүн көтөрүүгө аракет кыла баштады. Анткени мына 3 күндөн бери күн чайыттай ачык. А болбосо көпчүлүк келгендер кайласты айланып жүрүп Тоонун өзүн бир сапарда көрбөй калышат. Анткени булут чулгап калган. Кээде жайдын күнү бапылдап кар жайт. Бир жолу Лондондон келген жаш туристтерди мен жонума көтөрүп өткөм. Кар малтап баса албай калышкан. А бүгүн болсо кайлас шаңкайып көрүнүп турбайбы? Тигинин ар бир кыры өз-өзүнчө, ортосунда болсо свастика белгиси кашкайып турат. Гитлер өзүнүн нацисттик символун ушул свастикадан алган. Ал бияка нечен жолу экспедиция жиберген, өлбөстүктүн амалын издеген. Цезардын канчалык жан үрөгөнү Ранкиндер үчүн баары бир сыяктуу. Софи жерден башын албай, Тургит көрсөткөн жакты карабай да келатат. Кайластын касиети ал үчүн кетип калган шекилдүү. Эгерде алдыдагы дагы бир таң каларлык окуя болбогондо, Ранкиндер өзгөчө Софи бул ааламды сырдуу табышмактар, касиеттүү кубулуштар, адам акылы али жетпеген нерселер бар экенин биротоло танып баса беришмек беле. Үчүнчү күнү сапар ортолоп калган ченде Ранкиндер тобу Овочодогу эски монастырга келип өрүү болушту. Баса дейм да, учурдагы илим билимсиз, ушул кунарсыз тоолордон башка эч нерсени көрүп билбеген тибеттиктер кайдан эле астралдык касиеттерге ээ болсун? Кийгендер байыркы тери тон, мингендер топос болсо, деп Софи жаң эле кесир сөздөрүн күйөөсүнө айтып болгон. Аңгыча Тургит сунуш кылып калды. Мына бул монастырда кайласты 108 мерте айланып, толук корога жетишкен лама жашайт. Кааласаңар жоолук кыла. Таштан бул сунушка дароо макул болду. Софи албетте көңүл кош кол шилтеди. Бирок күйөөсү уулу баралы дегенден кийин жалгыз калгандан чоочуп, чогу келди. Келаткандарды тосо чыккан жаш манах ламанын жардамчысы экен. Ал топ менен кошо аял киши Софини киришин а дегенде ичкери барып, лама менен макулдашып чыккандан кийин баарысы тең кууш өтмөк менен чубап, лама отурган бөлмөгө киришти. Бөлмөнүн дубалдары Будданын жана башка касиеттүүлөрдүн сүрөттөрү менен шөкөттөлгөн. Түпкүрүндө адаттагыдай эле өмүр айлампасы деп аталчу чортен статуя турат. Жапыз айнек столдун астына буттарын сунуп коюп,
Koş jazdıkta kırmızı çapançan, çaçın kıska kırktırgan lama oturuptur. Kurağı bir toyla jaştap kalganday. Aldıga girgen Tse Tsar lamağa çök tüşö kalıp jügünüp, anan tur toğuna oturuğa uruksat suradı. Lama başın götürüp jılmaydı da oturgula dep işarat kıldı. Andan kiyin lama öz işine girişti. Kandaydır bir kağazdardı kara oturgan eken. Stolunda turgan kızıl termostan özüne çay kuyup aldı. Gelgenderge kıpınday köngül burgan jok. Bir maalda 5 minütçe ötkön kezde lamanı kara oturgan taştandın kulağı tunup bölmödögü aba koyulanıp ketkensidi. Andan son kapkaydagı taŋ kalarlık suroolor miyesine kele baştadı. Kimdir birölördün tanış ele ünü al suroolordu taştanga uguza berse taştandın ünü alarga joop berip attı. Suroolordun geyisi tatal filosofiyalık anıktamalar ekenine karabay taştandın joobu taptak. Ha geyleri taştan murda ukpagan suroolor jana joobtur. Taştan siyaktuu ele Rankindir da gözdörü alaŋdap birin biri karap taŋgalışuuda. Алар антип атса, кырмызы чапан лама эч нерсе укпаган, көрбөгөн болуп кагаздарын барактайт. Жайбыракат уртаган чай. Ламадан чыгар менен болгон окуяны төртөө тең кызуу талкуулай кетишти. Сизге кандай суроолор берилип атты? Деди Цезарь Софинин чөккөн көңүлү ачылса экен деген аракетке жылмайып. Онкология боюнча өзүңүз онкологсуз да. Кесибим ошол. А сизге кандай суроолор берилди? Этен Мага эч кандай суроолор берилген жок. Математикадан эсептерди чыгарып аттым. Томас, сизгечи? Мага жалаң эле ишиме байланыштуу ойлор келип атты. Шефим менен бир нерселерди талаштым. Биз кирген лама Твиттеги атактуу телепат, адамдын оюн окуя алат. А эң негизгиси, адамдын мээсинин иштөө процессине өзүнөн чыккан электромагниттик нур менен таасир этет. Мисалы, сиздин аң сезимиңизде кандайдыр бир ойлор кыймылсыз уктап жаткан болсо, ошолорду ойгото алат. Дүйлүктүрөт. А мээнин мүмкүнчүлүгү чексиз экенин билесиңер да. Анда эмне үчүн бул тоонун башында жалгыз отурат? Элдин арасына барып иштебеген мээлерди иштетпейби? Деди Томас юмор менен. Жакында эле Кытайдан келди. Кытай мамлекетинин чоңдору бул кишини дайыма чакырып турат. А өзү болсо архат даражасына жетүү үчүн келет бул жака. Ал эмне, академик даражасыбы? Олуялык даража. Канча жыл окуш керек ага жетиш үчүн? Өмүр бою. Үйлөнбөгөн болуш керек, деди Софи. Албетте кечил. Дзон Капанын сары топчандары дейт мындай манактарды. Үйлөнүшпөйт. Мындай жашоонун кимге кереги бар? Түшүнбөйм. Өзү деле карып бүтүптүр. Билимдин эми буга эмне кереги бар? Менин билишимче, бул лама өлгөндөн кийин качандыр бир кезде кайра жаралат. Ошондо бүтпөй калган илимин кайра улантат, деди таштан сөзгө аралашып. Ошентип отуруп, өмүр айлампасы көп жолу тегеренген соң гана адам кадимки адамга айланат. Азыр биз али адам даражасына жете элекпиз. Цезарь Оозун жыйып алганча ламанын жардамчысы ичкерден чыга калды. Кичинекей мейманды лама өзүнө чакырып атат, деди ал этиенге жылмайып. Муну укканда Софи сүйүнүп кетти. Жүрү уулум, экөөбүз чогуу кирели. Эне бала кирип кетери менен Софи бат эле ачууланып кайра чыкты. Жекеме-жеке сүйлөшөт эмиш. Энеси да катышууга болбойт экен. Тартип ошондой, деди Тургит аялды жоошутмакка акырын үн чыгып. Бала али кичине өзү үчүн жооп бере албайт. Атенеси сүйлөш керек да. Кабатыр болбоңуз, мадам. Бизде 9 жаштан баштап эрезеге толук жетти деп эсептелет. Биз европалыктар силердин тартибиңер менен боло албайбыз да. Эч кабатыр болбоңуз, мадам. Лама этиенди жарым саат чыгармады. Софинин чыдамы кетип, күйөөсүнөн жинин чыгара баштады. Кандай чыдам кайсың сен? Бала жарым саат жок, а сен быш этип да койбойсуң. Байкуш Томастын багы бар экен. Ошол тушта уулу Этиен монастырдан чыга келди. Бала кызарып татарып толкунданып алыптыр. Апа, бул авышка мен эмнени ойлосом баарын билип койду, деди Этиен. Дагы эмне деди? Сенде карма бар экен. Тибетке келип оку дейт. Софи ойлоно түшүп Цезарьга кайрылды. Силерде канча жыл окуш керек дедиң эле жана? 15. Андан кийин өмүр бою.
Вау! Ошондо кандай кесип алып чыгат? Кесиптер көп, ал өзүңөр тандаганга жараша. Этиен, 15 жыл биякта окуйсуңбу? 15 жылда мен карыган авышка болом да. Тургандар күлүп калышты. Аны ойлонгула, эмесе жолдон калбайлы мырзалар. Цезарь ушуну айтты да рюкзагын силкип коюп алдыга жөнөдү. Тоо артынан ерчий чууруду. Эмдиги токтой турган жерибиз окуп отурган адам эстелиги деп ал мурда эле кулактандырып койгон. Кыязы ошого дейре Тургит сүйлөбөй барат окшоду. Анын үстүнө жол саал эңкейиштеп отуруп аягына чык чуудай. Тезирээк ысык ваннага жетсек экен, деди Софи үйбүлөсүнүн атынан сүйлөгөнсүп. Аны таштанган окту. Цезарь уккан жок. Укса балким кейит беле, ансыз деле кейип келатат дечи. Себеби ар бир туристтин маанайы үчүн Тургит жооп берет. Мындайча айтканда, ошон үчүн айлык алат, үйбүлөсүн багат, кесибинин ээси болот. Эки жуманын ичинде казынага $2,500 төлөгөн туристтердин маанайы жарык болсун үчүн Тургиттер жанын сабайт. Окуп отурган адам аялдамасында жогору жактагыдай таң каларлык космостук жылмакай тектүү таштар жок. Кадимки эле тоонун кара кызыл, сары, күрөң граниттери жана төө куйрук менен жапалак арчанын башталган жери. Рюкзактарды ийинден алып, саамга дем алгандан кийин Цезарь тоонун оң капталдагы кырга чакырды. Окуп отурган адам ошол кырда болсо керек деп барышкан болчу. Көрсө ал кырда эмес экен. Болгону ошол кырдан туруп алып дүрбүс алганда гана тээ наркы коонун кыл чокусундагы жан басып жете алгыз бийикте Шамбаланын чек арасы деген ак түркүктөрдүн ары жагында экен. Окуп отурган адамдын гранит сөлөкөтү. О Кудай ай, мен аны кармалап көрөбүзго деп эдим беле? Рериктин сүрөтүнөн көргөн болчумун. Бирок ушунча алыс деп ким ойлосун? А дегенкиси бул өзү шундук нерсе. Деди Софи капыстан кабагы ачыла түшүп. Жанында тургандардын бардыгы буга сүйүнүштү окшойт. Өзгөчө Цезарь кудуңдады. Николай Рерих эстеликтин жанына чейин барган экен. Башка эч ким жете алган эмес. Европалыктардан жалгыз гана Рерих левитация касиетине ээ болгон адам. Деди ал Софиге жагалданып. Эстеликти ким жасаганы белгисиз э? Бизден мурунку дүйнөнүн адамдары жасаган да. Бизден мурунда дүйнө болгон бекен. Чексиз жолу болгон да. Ошон үчүн аалам чексиз, мезгил чексиз, жашоо бирде өлүп, анан кайра пайда болуп, ал да чексиз. Адамдын ой кыялы чексиз. Ошондой эле алдыга койгон максаты дагы чексиз. Ушуну айткандан кийин Тибеттеги Тургит жигит Цезарь европалык сулуу аял Софини карап мулуңдап күлүп койду. Кооранын үчүнчү күнү жүргүнчүлөрдүн жолу аяктап, асмандан ак кар себелей баштады. Мынакей урматтуу достор, менин сиздер менен жүрүшүм аяктады. Маанайыңар дайыма сонун болсун. Мекениңерге күлүп жайнап, унутулгус сезимдерди алып кеткиле. Биздин максат же өзүңөр кайрылып, дагы бир жолу келгиле. Же болбосо досторуңарды жибергиле Тибетке. Эч качан, деди Софи күтүлбөгөн жерден Цезарьга орой жооп берип. Бул жак европалыктар келчү жай эмес экен. Силер көрсөткөн ыйык, сырдуу деген нерселердин бардыгы суу кечпеген сандырак. Кечирип кой Цезарь. Биз уулубуз Этиендин бир айлык убактысын бекер өлтүрүп алдык. 13 күндүк ысык суугу бирге болгон жүрүштүн мындай кесир сөздөр менен аякташы Цезарь үчүн биринчи жолу болуп аткан окуя эле. Ошондуктан ал Софини карап эмне дээрин билбей жалдырап калды. Ал түгүл күйөөсү Томас бер жакта турган таштан да оңтойсуз абалда турушту. Антпен зайым Софи, европалыктар дайыма рух дүйнөсүн баалай билген адамдар эмеспи? Азыр андай эмес, деди ушул жерден таштан сөзгө чукул аралашып. Европада Ницше менен Кафканын заманы небак өткөн. Азыр Европанын образын урматтуу Софи сыяктуу сулуулар түзөт. Ишенбесеңер Шпенглердин Закат Европа деген китебин окугула. Таштан Софиден Цезарьдын өчүн алып аткансып тиштенип, кумсарып сүйлөгөндүктөн Томас чебелектей түштү. Эчтек эмес досум, таштан жакында эле баарыбыз тең Азиянын ырын ырдайбыз. Кошкула.
Трампатилак Лама Цунун бөлмөсүнүн оозунда турду. Анын бүгүнкү келиши өзү окуткан класстын тагдырына байланыштуу эле. Классындагы 6 баланын ар биринин өз-өз көйгөйү. Ошонун көпчүлүгү турмуш шартка же башка бир жагдайларга эмес, окууга, билим алууга байланыштуу. Андай болгон соң сөзсүз Лама Цуга келиш керек. Өзгөчө Маньясонун маселелерин бул абройсуз чечүү мүмкүн эмес. Ошондой деп Лама Цу өзү талап койгон. Дейдин баш жаңсоосу менен Траппатилак Лама Цуга кирип таазим этти. Менин классымдын келечеги тайкы болчудай урматтуу Лама Цу. Ушинтип айтарыңызды билгем, мударис. Бирок дагы бир жумача окуучуларыңызды сынап көрөткө деп ойлогом. Бир нерсе чыгарына көзүм жетпей калды. Билем, бир гана балаңыз жөнүндө сөз кылууга болот. Маньясон айтып атасыз. Ооба. Кечиресиз уулум Лама. 6 баланын ичинен окууга даярдыгы эң начары Маньясо. Билем, эс тутуму али көнөлөк. Медитацияга таптакыр даярдыгы жок. Жок эле эмес, таптакыр жок. Ошон үчүн таңкы жана кечки тавынуудан бошотоюн деп турам. Азырынча ошол 2 саатта эс тутумун чыңдоого, андан соң ой жүгүртүүсүн токтотууга жумшаңыз. Бала али таптакыр чийке экенин түшүнүшүңүз керек. Анткени өз мекенинде ал Европа ыкмасы менен окуган адам. А эгер бышырсак, андан өлбөстүк дарагынан 6000 жылда бир жолу байлаган мөмөсүн алууга болот. Маньясодон башка дагы бир окуучуңуз бар. Ошол жөнүндө кам көрсөңүз болор. Башкаларынын тагдырын окуу жылынын аягында чечебиз. Мугалим Тилак Траппа даражасын алганына көп жыл болсо да, Лама Цунун купулуна анчалык толо бербей жүргөнүн өзү жакшы билет. Бирок ан үчүн өзүн эмес, Цуну күнөөлөөчү. Ошон үчүн бир жылда Жахан храмында бир жолу боло турган тазалык күнүндө Лама Цу жөнүндөгү сын пикирин ачык айткан болчу. Ошол күнү храмдагы 3000'ге жакын манахтар, шеледен тартып храмдын администрация жетекчиси Панчен Ламага, кала берсе Лама Цунун өзүнө дейре, жуунтуп тазалантып, жап-жаңы чапандарын кийип, ар ким өздөрүнө тиешелүү залдарга, кластарга чогулушту. Түшкө чейинки убакытта ким гана болбосун храмдагы бардык адамдарга ойлогон оюн, мактоосун, алкышын, өзгөчө сын пикирин, кыжырдануусун айталат. Жана ал үчүн эч ким эч кандай жазага тартылбайт же куугунтукка алынбайт. Сиз, деди Траппатилак Лама Цуга таазим эткенден кийин кафедрага чыгып барып, бүткүл Будда дүйнөсүндө чоң абройлуу, белгилүү архатсыз. Лама илимине киргизген салымыңыз албетте баа жеткис. Табиятта лотос гүлүнүн жаралыш ыкмасы деген эмгегиңиз бүткүл биология дүйнөсүнө белгилүү. Мен ошол илимиңизди терең урматтоочу жана изилдөөчү катары бүткүл өмүрүмдү сарп кылып келем. Чынын айтканда сиздин эбегейсиз көлөкөңүздөгү бир кичинекей мугалиммин. Бирок сиз көлөкөңүздөгү адамга эч качан күн тийбей атканын байкабайт экенсиз. Ал шакиртиңиз үшүп тоңуп, тамырына суу жетпей куурап баратканы менен ишиңиз болбойт экен. Андай тагдырга туш келген жалгыз мен эмес, калгандары өзлөрү айтышар. Ушуну айтып болуп Траппатилак залдагы ордуна барып отуруп калды. Орду болсо дал Цунун өзүнө жанаша болчу. Катуу толкундангандан эриндери али титиреп аткан Тилак улуу ламаны тике карабай үнкүйүп отур деле. Башыңызды жерге салбаңыз Траппатилак. Сиздин эмгекчил мугалим экениңизди менден жакшы эч ким билбейт, деп Лама Цу ага эңкейип шылырады. А, мына бул Траппат зон болсо сизди туурап кана азыр мени сындап атат. Сынын албетте угам, бирок аягында чыгып сүйлөгөнүмдө урматтуу Траппадзон, сиз иштегенди мугалим Тилактан үйрөнсөңүз жаман болбос эле деп айтамын. Ошон үчүн башыңызды көтөрүп отуруңуз. Лама Цу шыбырап үткөндөн кийин Траппа Тилакты чыканагы менен түртүп жылмайып койгон болчу. Андан бери жарым жыл өттү. Лама Цу Тилакты дайыма жылуу кабыл алат. Жакшы көргөнүн да жашырбайт. Бирок Тилак Траппа бойдон эле калууда. Лама намына көрсөтүлбөйт. Эгер кааласа Лама Цу аны бир эле көз ирмемде бактылуу да, чоң даражалуу да кылып коймок.
тилекке каршы андай болбой келет. Маниасо, сени Ламацунун буйругу менен бүгүндөн баштап эртең мененки анан кечки табынуудан бошотом. Медитация кабинетинде 1 саат, андан соң эс тутум тарбия кабинетинде 1 саат иштейсиз. Деди өзүн бактысыз сезген Тилак Маниасого кандайдыр ич күйдүүлүк кылгансып тарып. Лама Цунун бүткүл көңүлү ушул капкайдагы Кыргызстандан келген эч билимсиз, эч тарбиясыз балага бурулган. Баланын болгон бүткөн касиети үнүндө гана. Астрокартасы боюнча Миларепанын кайра жаралышы эмиш. Бирок астрокартанын ошончолук так экенине ким кепилдик бере алат? Ал түгүл Лама Цу өзү көп убакытта жаңылышат. Балким эмдиги тазалык күнүндө мен ага ушуларды айтам. Ушинтип ойлогон Тилак Маниасону медитация кабинетине алып келип киргизибиди да шарт кетип калды. Кабинеттин усулчусу жашап калган сары топчан лам экен. Эң тажрыйбалуу сыйкырчы Ламсанг. Маниасо жөнүндө бардык маалыматты уккан жана Лама Цунун бекем тапшырмасын алган. Ошондуктан баланы эч бир суроосуз эле башынан сылап эркилете тосуп алды да жашыл чүпөрөк менен чүмбөттөлгөн кабинага алып кирип жыгач отургучка отургузду. Мен сизге адегенде башыңызга келип аткан чар жайыт ойлорду токтотуп, мээңизди, сезимиңизди биротоло ошол чар жайыт билимге тоскоол болгон ойлоруңуздан бошотом. Ал үчүн биринчи жумада мага 1 сааттан, андан кийин 2, анан 3, акырында 12 саат менен бүтөбүз. Башкача айтканда, май чырак 12 саат төбөңүздө күйүп турат. Маниасо анчалык түшүнбөсө да башын ийкеп койду. Анда эмесе уулум, орундукка түп түз отуруңуз. Денеңизди таптакыр бош коюңуз. Көзүңүздү мына бул жашыл экрандан албаңыз. Дал ушул тейде эч кыймылсыз 1 саат отурасыз. Анти отуруш жеңил болсун үчүн төбөңүзгө мына бул май чырак күйгөн чөйчөктү коюп коём. Эгер уктап кетсеңиз же кыймылдасаңыз чөйчөктөгү ысык май үстүңүзгө жаба төгүлөт. Сак болуңуз. Бүгүн жана дагы 3 күн ойлоно бериңиз. Башыңызга эмне келсе келе берсин. Ал түгүл көбүрөөк келсин. Чар жайыт, чалдыгуйду ойлор тынбай келе берсин. Акыры андан чарчап, жадап бүткөндө аларды токтото баштайсыз. Акырында мээңиз, эс акылыңыз бүт билим үчүн бошойт. Ийин калат. Ошондо анан угутту ал кыртышка лотостун касиеттүү үрөөнүн себе баштайбыз. Уулум, сары топучан устат Маниасону ийнинен кучактап койду да өзүнчөле бирдемеге сүйүнгөнсүй кудуңдап кетип калды. Майчырак күйгөн кызыл чөйчөк Маниасонун төбөсүндө кылтылдайт. Кечки табынуунун убагында болсо Маниасо траппа Тилактын жетегине түшүп алып эс тутум кабинетине келди. Кабинет кенен, жарык, абасы аңкыган сонун жай экен. Дубалдын беттеринин бардыгы миңдеген жыгач кутучалар орнотулган. Ар бир кутучанын ичинде жүздөгөн картон картотекалар. Картотекаларда калачакра, ак ведюра, канжур, танжур жана башка китепчедеги цитаталар кыскача жазылып, аягында ал цитата канчанчы бетте, кайсыл бөлмөдө экендиги көрсөтүлгөн. Калган кутучаларда математикалык сандар, астрологиянын, медицинанын көптөгөн маалыматтар катылган. Маниасону тосуп алган манах эс тутумду көнүктүрүүнүн теориясын жана практиканын эрежелерин көпкө түшүндүргөндөн кийин аны карточкалар менен иштөөгө отургузду. Адепки күндөрү 1 саатта 10 карточканы туш келди эле сууруп чыгып, андагы маалыматтарды көчүрүп алып, кайра ордуна коюп, андан соң аларды устат берген суроого жараша 5 секундага дейре таап чыгып жатка айтып берүүсү керек. Ошентип ар күнкү карточкалардын саны 100 деп, 1000 деп көбөйө бергени менен алардын бирин да эстен чыгарууга болбойт. Анткени устат кай убакта кайсыл карточканы талап кылса, баягы эле 15 секунданын ичинде таап берүүсү милдет. Маниасо менен бирге башка класстардан келген дагы 2-3 бала көнүгүп атышты. Бир күнү тааныш эмес эле балдар түртүшүп, акыры чекелеше калышты эле. Ошого нааразы болгон устат бешөөнү тең ашканага нарядка жиберип салды. Адамдын биринчи душманы адам. Эгер бирин бири тааныбаса,
Ал эми таанышып, билишкенден кийин дос болушат. Достук эмгек кылган жерде тез жаралат. Ошон үчүн ашканага нарядка барасыңар. Деди устат тартип бузгандарды өзү жазалабастан ашканага жиберип. Ал жер тозоктун отундай ысык экени эшикти ачканда эле билинди. Маниасо ал түгүл ысыктан жалтанып бетин колу менен калка алай калды. Келгиле шумкарлар, деди аларды тоскон төшү жылангач аш босчу жан алгыч кейиптенип арсаңдап күлүп. Колунда болсо бир эмес эки шапалак жүрөт. Жумуш болсо акталган таза арпаны кууруп, кол тегирменге тартып, андан цампа жазаш керек экен. Жумуш бөлүштүрө келгенде Маниасо катар турган 3 чоң казанга кезеги менен от жагып чуркашы керек болду. Калган 3 бала казандагы куурулуп аткан арпаны узун калактар менен аралаштырып туруш керек. Чоң казандар ашпоздун буйругу берилери менен рычаг аркылуу очоктон көтөрүлүп турууга, жылатта көмүрлө кетип ысык арпаны жердеги таарга төгөт. Таардын бетине текши жайылган арпа муздаган кезде жанында турган тегирменге чакалап салып, андан ун тартылат. Тегирмендин баарысы да кол менен айландырылат. Ал үчүн жогорку класстын чоң-чоң балдары керек. Маниасо очокторго топоздун тезегин жагып, бир саатча чуркагандан кийин балдар аны карап алып, ыкшып жатып калышты. Анткени Маниасонун бети башын ыш басып, музоо кирпик көздөрү тирукмуштай алайып, кейпи кудум каракчыдай окшойт. Ясо өзүн карайын десе эч жерде күзгү жок. Ошентип ал шылдынга калды. Ашпоз өзү да балдарга кошулуп күлүп атты. Сен от жакканды унуткан өлкөдөн келгенсиң го? Мекенин кай жер? Деди ашпозчу күлкүсүн зорго тыйып. Кыргызстан. Ал кайерде? Тянь-Шань тоосунда. Андай өлкөнү кудай акы билбеймин. Эмне от жакпайсыңарбы? Электроплита, газ. Түшүндүм. Анда эмесе көнүгөр. Ак кол турбайсыңбы? Ашканага тез-тез келсең, бат эле кара кол болосуң. Балдар Маниосого күлүп үткөндөн кийин аны эми аябай башташты. Очокту тимеле кайта-кайта үйлөй бербегин да, өз эле күйөт, деди алардын бирөө жанына басып келип. Устат айткандай, ошол бир эле наряддан кийин бейтааныш балдар өз ара ымалалашып калышты. Кетерде балдардын ар бири бирден кургак сампа арпа май токоч менен сыйланышты. Маниосодон башка ал күнү жапа чеккен дагы бир бала бар эле. Душка келип жуунуп атканда балдар чогулуп, анын далысындагы шапалактын күдүрөйүп чыга түшкөн кып-кызыл тагына колдорун тийгизип көрүштү. Күлүп туруп чабат экен доңуз, деди шапалак жеген бала ашпозду сөгүп. Ушундан кантип өчүмдү алсам я? Анын суроосуна балдар жооп бере алган жок. Анткени ал кичинекейлер эмес, чоң класстын балдары шапалак жеп, майышып отура калып аткандарын көрүшкөн. Өч алса ошолор алмак. Кээде ушундай болот эмеспи? Ташың бир ылдый куласа кайта-кайта кулай берет. Маниосо акыры бир айда дал ошондой болду. Үч жолу ашканага нарядка туш келди. Ырас, кийинки эки жолкусунда от жаккыч болгон жок, бирок эңгезердей чоң чандарга суу кайнатып, Индиядан келген пачка чайларды бузуп, кайнак сууга ыргытып, анын үстүнө туз, соода, анан эң акырында тоголоктолгон топоздун майынан салып отуруп көпкө дейре кайнатат. Ошол чайга кургак сампаны эзип ичкен адамдын курсагы көпкө дейре ачпайт. Наряд демекчи кийинки эки жолкусунда Маниасо өзүнүн англистери менен барууга туура келди. Анткени мугалим Тилак да эмнегедир кийинки күндөрү катуубаш болуп кетти. Кымындай нерседен кыйкым таап эле окуучуларын катуу жазалайт. Анын класстагы тартип кармоо усулу мындай эле. Өзү сабак берип түшүндүрүп атканда албетте балдардын алдында доскада турат. Андан соң тапшырманы берип коёт да балдардын артына туруп алат. Ким качан эмне күнөөсү үчүн шапалак жээрин билбей, артындагы жаземдебей карап турган мыкаачы көздөрдөн корккон балдар таптакыр былк эте алышпайт. Бири-бири менен сүйлөшмөк түгүл жазып аткан колун бир саам токтото коюп эс ала албайт. Антсе эле дабышсыз арттан басып келген тилактын шапалагы же чыканака, же ийинге шак дей түшмөгү бар. Ошентип жатып Траппа Тилак бул айда өз классын эки жолу удаа-удаа ашканага айдап тынды.
Муну кандайдыр бир маалыматтан улам ламатсу билип атат да Маниас аны ашканага нарядка жиберүүгө тыюу салат. Биз келечектеги Миларепанын алдында уактысын ашканадагы майда иштерге корото албайбыз деп ал дей аркылуу мугалим Тилака айттырган экен. Ошондон кийин Маниас өз классында да башка кабинеттерде да өзгөчө акыбалга ээ болуп, ошонун айынан булардын арасында ичи күйгөн душмандары көбөйдү. Тибетте өткөн бир жыл ичинде храмга жаңы кирип окуган шелелер үчүн бир күн да демалыш берилген эмес. Анан кокустан эле бир күнү кулактандыруу болду. Эмдиги жуманын акыркы күнү толук демалыш деп. Мунуккандан кийин балдарда уйку жок. Бардыгы тең кыпылдап ошол оюнга даярдана башташты. Храмдан сыртка чыгып эс алууга уруксат берилет деген кабар желдей тарады. Ошондо Маниасо кызык бир сезимге туш болду. Храмдан чыгып кетүү ал үчүн кандайдыр бир коркунучтуудай сезилди. Көрсө, храмдагы темирдей катуу тартипке жана тынымсыз эмгектенүүгө адам көнүп алгандан кийин жүрөгүнүн тереңинде ошолордон ажырап, храмдан сырткары максатсыз каңгырап калуу коркунучу пайда болгон экен. Ошол себептен би Маниасо демалыштын сыртта болушуна анча деле сүйүнгөн жок. Бирок эртең менен эрте дүпүрөп жөнөгөн балдар менен кошо сыртка чыкты. Чыгар менен ал бир кезде агасы таштан өкөө жаткан мейманкананы бир карап алды. Байкуш агасы командировкасы бүтүп, иниси Адилетке бир жолу албай кете берген болчу. Ламатсу жолугуштун кажети жок деп койгон. Ар бир мындай жолугушу баланын сезимдерине дүрбөлөң салат. Ал дүрбөлөңдү тынчытуу үчүн көп убакыт кетет. Оюнзо храмдын дубалынын аркасында башталды. Ал жерде жайкы стадион, спорттук снарядтар, анан склад бар экен. Кышы бою спорттук снарядтан жадаган балдар аяка жолобой дароо складты аштырып алышып, футбол, волейбол топторун көтөрө чуркашып кужулдашууда. Маниасо болсо көзүнө жаңы көрүнгөн жыгач буттарды кармалап туруп калды. Топторго көп кызыкпай, жыгач бут менен басып ойной турган дагы 2-3 бала табылды. Түшкө дейре өз боюна тете жыгач буттар менен басып көнүккөн Маниасо эми кадимкидей арыштап, көпкө дейре жыгылбай көңүлү жайдары. Аңгыча жанындагы англичандардын бири жүрү тетиги суудан кечебиз, арка өзгөтөбүз деп калды. Экөө калдаң-калдаң этишип ылдый сайды көздөй жөнөштү. Кечмек өтө таштуу, жээги тайыз сыяктуу экен. Маниасо бир топ барган кезде буттары томугуна дейре сууга малынып, таяк буту таштын кычыгына кирип, терең жерге токтоп калды. Дал ошол кезде жээкке бир бейтааныш жолоочу келе калган экен. Ал Маниасого тибетче бирдемелерди кыйкырды эле, бала түшүнбөсө да башын ийкеп койду. Ошентсе да тигил шыпылдаган неме бут кийимин чечип, колун ала сууга кирди. Маниасого жете бербей тереңге курр этип кирип кетсе болобу? Айтпуйт дегиче болбой сууга какап чакаган жолоочу ылдый агып жөнөдү. Дагы жакшы, бир аз барып жээкке чыга түштү. Бирок Маниасого ызырынып бир тилдеп сөгүп атат. Тимиле оозунан көбүк чачырайт. Көрсө ал бечара Маниасо томугуна дейре сууда турган жерди көрсөтүп, "Тайызбы?" деп сураган тура. Маниасо "Тайыз" деп баш ийкептир. Ошону менен тигил кургуйга түшүп кетип атпайбы? Майдын ортосундагы муздак сууга кийими менен кирип кеткен жолоочу дароо дырдай жылаңаш чечинип курганууга кирди. Ал антип аңгыча жыгач бутчан балдар көздөн кайым. Оюн кара күйгүмгө дейре созулду. Бейгүнөө бирөөнү кургуйга түшүрүп ийип качып келгенден кийин Маниасо курбусу экөө футболчуларга кошулуп кетишкен. Эми аларды атай эле издеп келген киши да таба албас. Окуунун 2-нчи жылында Маниасо Тибеттеги атактуу метафизик, оккульттук билимдердин чоң устаты Лама Цзэрендин карамагына которулду. Ансыз деле мурдагы мугалим Тилактын классында 2 эле бала калган болчу. Төртөө сабактарына жетише албай чыгып кетишкен.
6 баланын атаманы Жава Ламацунун буйругу боюнча катарлаш класска которулуп, Маниасо болсо 2 класс жогору аттатып, өзүнүн 4 жаш улуу балдарга кошуп салды. Сизди мактап жибергенден алысмын уулум, бирок биринчи өмүр деген адамга узакка берилбейт. Ошон үчүн көп нерсеге үлгүрүшүбүз керек. Алдыдагы 1 жылда Лама Церенин классын ийгиликтүү өтөңүз. Траппа даражасына ээ болгондон кийин андан аркы билимди сиз экөөбүз чогуу аркылайбыз. Буга кандай дейсиз? Лама Цунун жадыраган маңдайы Маниасону дайыма өзүнө тартып турар эле. Анын үстүнө Таштанбай кеси кеткенден кийин бул көп миң киши кыжылдаган храмда ал үчүн жакын сынган, боор эти тарткан жападан жалгыз бир гана адам ушул Лама Цу болчу. Бир жылдагы камкордугу менен ал Маниасого атадай эле сезилип калган. Андан кийин анын жардамчысы Дей, өтө тири карак Дей кожоюну Лама Цу сыяктуу эле кыргыз балага негедир ичи койну жылуу, колунан келсе дайыма жакшылык кылат. Таштан агасынын ордун бул жерде Дей баскан сыйт. Андан сырткары балким Маниасонун эң негизги булжасыдыр. Баланын байыркы Миларепанын реинкарнациясы деп табылышы болду. Тибет тарыхындагы эң жарык жылдыздардын бири болуп төрөлүш албетте жакшы. Бирок Миларепанын ордун басыш өзүнөн өзү боло койчу нерсе эмес экенин бардыгы билишчү, түшүнүшчү. Эгерде Маниасонун ордуна бир тибет баласы болгондо иш башкача эле. Ал эми капкайдагы бир кыргыз бала тибеттиктерге али ишеним туудура элек. Туудурарын да Кудай билет. Ошондуктан Лама Цу жеке Маниасонун маселеси боюнча Потала ак сарайына Далай Ламанын милдетин аткаруучуга чакырылган. Лама Цу Миларепа менен Адлет Нарбаевтин астрокартасын көтөрүп барып, Далай Лама менен бир саатча аңгимелешип кайта келген. Бул барышта Маниасо албетте билген жок. Аны билип да кереги жок эле. Себеби бул иш жеке тибеттиктердин көйгөйү болчу. Лама Цу, сиздин табылганыңыз албетте бардыгыбыз үчүн чоң маселе. Ошондой болгондон кийин Маниасону окутуу, тарбиялоо иши жеке өзүңүзгө жүктөлөт. Эгерде баланын үчүнчү көзүн ачкандан кийин ийгиликтери жакшы болсо, мага сөзсүз кабар кылыңыз. Ошондо мен ал баланы кабыл алам. Эгер үчүнчү көз натыйжа бербесе, анда Миларепа жөнүндөгү сиздин табылга бүткүл лама илимине залакасын тийгизет. Лама Цу Далай Ламанын катуу киши экенин жакшы билчү. Эгер Маниасодон майнап чыкпаса, ал үчүн Цу өзүн өзү сөзсүз жазалаш керек. Ошол каардуу келечекти алдын ала тастыктагансып, эртеси күн эле Маниасону окутуу жана тарбиялоо милдети Лама Цуга жүктөлсүн деген Далай Ламанын кагаз жүзүндөгү буйругу чыгып, Цунун айнек столунда жатып калган. Ошондой болсо да бул жылы Маниасо Лама Церендин классын басып өтүүгө милдеттүү эле. Лама Церен өзү сөөгү таза, өңү кубакай, денеси арык, көп күлбөгөн, бирок ак ниети көзүнөн жанып турган киши экен. Биринчи эле сабакта ал Маниасону өзүнө тартып алды. Мен Кыргызстанда болгом. Силердин Борбор шаарыңар Ташкент эмеспи? Деди ал балага өңүлүп. Жок, биздин Борборубуз Бишкек. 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 Теңир урусун. Мен Бишкек деген шаарды биринчи угушум. Демек силердин географияны билбейт экен да. Бирок силердин Ала Топчан, Сайма Чапанчан меймандос элди мен абдан жакшы эстеп калгам, досум. Алар өзбектер, деди Маниосо күлүп. Биз кыргыздар ак калпак кийебиз. Экинчи жолу жаңылган Лама Церен кызарып кетти. Менин байыркы бабаларым да ак калпак кийген экен. Балким биз бир тууган чыгарбыз, деп Лама Церен баланы ийнинен кучактап койду. Маниасо Лама Церендин теңир урсун, ак калпак деген сөздөрүнө маани бере алган жок. Ошон үчүн унчукпай күлүп турду. Дал ушул жерде байкеси Таштандын
диссертациялык изденүүсүнө удул келип турганында ал бетте билген жок. Эмесе биздин сабакка киришүүдөн мурда былтыркы ийгиликтериңизди кайра бир текшерип көрбөйлүбү? Эс тутум кабинетинде толук курс өттүңүз, э? Мен ошол эле кече өзүңүз иштеген картотекалардан суроо берейин. Лама Церен бир саат бою акырын, жумшак үнү менен Маньясоно ары калчап, бери калчап, алка-шалка түшүргөн соң суроолорун токтотту да бир топко унчукпай ойлонуп отурду. Эс тутум көнүгүүсүн быйыл да уланта бериңиз. Анын эч убакта зыян тийбейт. Анткени биздин сабак метафизика өтө терең эске тутууну талап кылат. Анын үстүнө сиз алдыдагы бир жылда 3 жылдык программаны басып өтүшүңүз керек. Ламацу мага ушундай милдет койду. Албетте, сизге мынчалык тездетилген терең билим берүүдө гипнозду колдонобуз. Сиз бул жөнүндө билсеңиз керек. Маньясо билчү эмес, ошон үчүн ийинин кушуруп күлүп койду. Лама Церен андан ары сөзүн улады. Метафизика байыркы чыгыштын көнө философиялык илими экенине көз жуум коюшуп, еврочулдар аны Аристотелден башталган дешет. Ал эми 19-чу кылымдын материалисттери метафизиканын дүйнө таануу методдорун таптакыр эле танып, аны диалектикага карама-каршы коюп коюшту. Дүйнө таанууда материалисттердин мунусу туура эмес жол экендигин сиз экөөбүз сабактан сабакка өткөн сайын далилдеп жүрүп отурабыз. Сиз мага жардамчы болосуз, э? Маньясо кайрадан жылмайып башын ийкеди. Анын ишенгени медитация кабинетиндеги бир жыл ичиндеги жетишкен тажрыйбасы эле. Ал азыр өзүнүн ой жүгүртүүсүн башкара алат. Керек эмес ой санааларды, чаржайыт эске түшкөн окуяларды, өзгөчө өз мекени Кыргызстандагы 10 жылдык өмүрүнүн бардык элестерин, атенеси, достору жөнүндө, ал түгүл биринчи сүйүүсү болгон татынакай кыз шоолага байланышкан жашыруун жүрөк сырларын, эч баа жеткис таттуу көз ирмемдерди бүтүндөй ич дүйнөсүнөн өчүрүп салып, азыркы окуусуна керектүү гана маалыматты дилине сиңирип алууга үйрөнгөн. Ал азыр ошого даяр. Адамдын ички дүйнөсү чексиз ааламдын өзүнө окшош эмеспи? Ал дайыма көңдөйлүктү, боштукту толтурууга умтулуп турат. Күндөрдүн биринде Маньясо жаңы ачылган компьютердик класска тибеттик балдарга компьютерден сабак берип келе жатып, кууш жолдо алдынан трой чыккан кишиден буйтай албай туруп калды. Салам алейкум, кыргыз бала. Мен да кыргызмын, коркпой колуңду бере бер, деди күйүгүмдө бети чала көрүнгөн бейтааныш Маньясого колун сунуп. Маньясонун бүткөн бою дүрдөй түшүп, аргасыз колун сунду. Маньясого кишинин колу эмес эле аттын туягын кармаган сыяктуу сезилип калды. Бирок бала унчуккан жок. Кыргыз болгон соң сен экөөбүз тууганбыз да. Убактың болсо сүйлөшөлү. Атың ким? Маньясо. Жо, өз атыңчы, кыргыз атың. Адилет. Ошондой дебейсиңби? Кичинекей тууганым. Менин атым Барлас. Кел дагы кол алышып коелу. Маньясо колун дагы берди. Аңгыча Барлас өспүрүмдү бери тартып, жерде жаткан эки чоң мүшөктүн бирине отурууну сунуш кылды. Мен ашканага отун ташыйм, бул тезек, деп койду Барлас алдындагы мүшөктү чаап. Топоздун тезеги таш көмүрдөй эле күчтүү болот экен, кыстылак. Сени ашканага барганда эки жолу көрдүм. Бирок жаныңа барууга болбойт да. Нары далда да манах полиция турат, силерге көрүнбөйт. Мен бир жолу ушул тезектерди жаккам, деди Адилет бул жакка келгени биринчи жолу кыргызча сүйлөп. Бирок жыты өлгүдөй сасык болот экен. Сасык эмес, ачуу десең, күчтүү да. Мен ашканага күнүнө 15 мүшөк ташыйм. Ошол жетет. Таш көмүр деле ошончо кетмек. Сиз бияка качан келдиңиз? 2 жылча болду. Бирок мени көрдүм деп эч кимге айтпа. Элимди, жеримди сагындым. Ошон үчүн чыдабай сага жоолугуп атпаймынбы? Адилет бул сырдуу кишиге эмне сөз айтаарын билбей калды.
барластын денесинен өзү айткандай тезектин ачуу жыты уруп турду. Бирок көздөрү, өңү башы күйгүмгө төнүп көрүнбөйт. Сенин атагыңды бул жердегилер бүт билишет. Кыргыз деп аташат сыртыңдан. Себеби жалгыз кыргыз сенсиң. Мени болсо өзүмдүн чоңумдан башка эч ким тааныбайт. Быйыл мага да Манах деген наам беришти. Мен да Манахмын. Барлас баш бармагы менен көкүрөгүн түртүп койду. Окудуңузбу? Окубасаң деле берет. Кантип эле? Берет, берет. Иши кылып ушул храмда бир жыл иштеп жашасаң болду. Адилет бейтанышка ишенбегенсип туруп кеткиси келди. Шашылба Адилет. Сенин жөнүң башка. Сен деген булардын чоңу болосуң буйурса. Булардын эң чоңун Далай Лама деп коёт. Боло албайм, деди Адилет ашыкча сөзгө бою тырчып. Омай, эмнеге боло албайт экенсиң? Мени го тил билбейм. Тибетке келип топосчу болуп алгам. Бирок чыдабай кеттим. Тоодо суук, кышында 50 градуска жетет. Ишенесиңби? Суукта өлө турган болгондо итти кучактап жатчумун. Ит мени аман алып калчу. Акыры бутумдун үч манжасы үшүп чирип түшүп калды. Кулагым чалугат. Тиштерим бүт күйүлүп түшкөн. Эмне Кыргызстанга кетпейсиз? Туугандарым менен араздашып калгам. Алардан көрөкчө биякта өлгөнүм жакшы. Канча жаштасыз? Быйыл 29 кырындамын. Тамакты ким берет сизге? Ашканадан берет, бирок эт аз биякта. Ошого эмдигиче көнө албай жүрөм. Булар малды атайлап союшпайт. Өлгөн житкен малдын гана этин жешет. Сен билесиң бушуну? Билбейм. Бирок бизге да эт аз берет. Мен сагындым эт жегенди. Кантип сагынбай коесуң? Кыргызды бычак берип этке кой деген. Атаң ким эле? Этти көп алып келчү беле? Атам Адилет саамга такала түшүп анан мындай деди. Атам да апам да мал баккан фермерлер. Ал түгүл чочкобуз да бар. Жейсиңерби аны? Жок. Сатканга. Тү. Иннең дурай. Кыргыздар эмне болуп кеткен я? Жебейбиз байке. Адилеттин оозуна биринчи ирет байке деген сөз келди. Болуптур эми. Бирок ийдечи. Сен экөөбүз эт жебесек өлүп калабыз. Ошон үчүн мен бир эт табайын, бышырайын. Ошондо сени конокко чакырам. Келесиңби? Келем, деди Адилет дароо. Анда эмесе эртең ушул жерден, ушул маалда жолугушалы. Эртең болбойт, бүрсү күнү. Эмне үчүн эртең болбойт? Эртең компьютердик сабагым жок. Бир күн өткөндөн кийин эки кыргыз кайрадан жолугушту. Бу сапар асман ачык, күн жарык эле. Барласты бир карап алып, Адилеттин эси чыгып кетти. Тигинин беттери тамтыгы жок тырык экен. Болгондо да бычактын издери даптана жатат. Бир көзүнүн ордунда оңурайган тешик. Коркпа, коркпа, Адилет, деди Барлас алдын алып. Мен айтып берем бул тырктардын баянын. Мен уактымас байке, деди Маниасо Барластын жүзүнө тике карай албай. Ошентсе да бала бул чоочун кишинин мээр нурун байкады да көңүлү тынчый түшкөнсүдө. Мээр нуру ачык, ак саргыл көрүндү көзүнө. Бирок картан кишидей экен. Эт пышып даяр турат, деди аңгыча тигил киши. Адилет Барласты ээрчип, ачылганда эле сорпо буркураган кичинекей кепеге кирди. Ичи өтө ысык, бирок таза экен. Ортодогу темирмештин капталдары кызарып кетиптир. Үстүндөгү калай мискиде муштумда эт кайнап атат. Бу топоздун эти, өткөн базарда алгам. Отурсаң, азыр сага сорпо куюп берейин. Экөө отуруп сорпо ичишти. Адилет көз кыйыгы менен үй ичин тегерете карап, болгону жүктүн алдынан бир сарала теринин бучкагы чыгып жатканын көрдү. Карышкырдын терисиби? Деп койду бала жөн салды. Барлас эңкейип терини бери тартып чыкты. Илбирс, бечара Илбирс. Барлас ошентип коюп ойлоно калды да сөзүн улады. Адилет иним, мен сага шашканым мындай. Кайра элиме бара албайм. Эгер уксаң, мен башыман өткөн баянымды айтып берейин. Сенден башка айтаар эч кимим жок.
Biyaka Kırgızdan okumak tügül turist da gelbeyt. Mundan 3 yıl murun taştan degen biri ögelgen eken. Jol kalbay kaldım. Al men nağam bolçu. Koyçu. Çın ele. Oşol ağam meni buljaka okuğa kalıp gelgen. Kayrı gelgen jok bu. Jok. Kap. Gelse balkim jol kat bilek. Kıskası senden başka bir önü yemi joluk durbayım ko. Sebebi az gün dölüm. Tüşüme 3 jolu ayan berdi. Bir manakka aytsam açık ile ölesin dedi. A bular ölümden korkuşpaydı da açık ile ayta verişet. Özlerinin kaçan ölerinde açık aytışat. Oşon için men de sağa açıkını ayta otam. Sen etten kesip çey ver. Men süylep kalayın. 1995 yılın yazında men Rumıniyaga Budapeşke kickboxing boyunca Avrupa'nın çempiyonatına vardım. Anda Kırgızstan'dın çempiyonu olup Borbor Asia kubogunu 2 jolu jeñip alğan kezim. Budapeşte Kırgızlar tim ele kuturup kettik. Men Avrupa'nın çempiyonu olup dağı 2 bala 3-cü, 5-cü orunda alıp tim ele Kırgızkaya çuda olup jatıp kaldık. Meni menen finalga çıkkan İtalyalık Umberto degen jigit ele. İçi ayabay açışıp kalsa gerek. Çempiyonat bütkönden kiyin San Marino degen şaarga erejesiz muştaşka çakırıp kaldı. Baygesi 1 milyon dolar eken de ugu alıp, üçöbüzden trenerimizde aldap, bir jumaga es alıp kelebiz degen boydon İtalya'ga bardık. Menden ölü tayak jese da bolboy, Umberto tim ele dosunday tosu alıp, Adriatica'nın jeegindegi 5 jıldızdu otelde bir juma çardattı bizde. Tuvaletleri altındın buğusu menen kaptalgan eken. Bul muştaş ofisyalduu meldeş bolbosa da, şaarda aralap kelatkandagı reklama, afişalarda görüp tan kaldık. Ar bir şitte Tian Shan'dan ilbirisi menen Alp'ının gürün ayı usukarmaşat degen jarınaktar timele güyüp janat. Bular ayın ele bilişet. Arstan jolborus degen de bilişpeyt. Albette, jarınaktağı menin süretim korkkon türü var. Ütüreygön bir eskimos. Aleme Umberto'nun gözünden jalın çaçırayt. Bulçundarı burtuyup güngö çağılışat. Atelge jaygaşkan birinci ele günü bizde korkutuu baştaldı. Çukça, başın jançılat, söğügün söpöt bolot. Degen siyaktuu jazuular dal ele jatkan nomerlerimizde payda bola baştadı. Angıça şumduktuuday suluu suluu kızdar gele baştadı. Alardan kaçsan tim ele aviringdi getirip julmalaşat, şıldıngdaşat. Kıskası bizdin duktu basmurluğu koldon gelse öltürüge katu hareket kılıştı. İçken tamagıbızga dizenteriyanın tabletkasını koşup berüüge köp hareket kılıştı. Ошентип айтор айлабызды түгөттү. Бирибиз промоутер, бирибиз врач болуп алып, 10 күндөн кийин мушташка чыктык. Эсен деген 3-чү орунду алган бала келишимге кол коюп келди. Байгеси чын эле 1 миллион доллар экен дейт, бирок ал байкабаптыр. Мушташты уюштуруп аткандар тигил эле Умбертонун кишилери экен. Бизден өч алганы жатышат деди Эсен чоочулап. Өч алганда эмне? Атышат белек. Андан көрө эмдиги жылы ушулардын Неполунда болчу бүткүл дүйнөлүк мушташка дейри бизди майып кылып оюндан чыгарып салалы деп атышкан болушу керек, деди врачыбыз Аскар. Анда мен эмнеси болсо да мени даярдагыла мырзалар, тоокелге салалы. Бизди бияка бирөө зордоп алып келген жок. Утсак миллионду серпели да качалы, дедим. Ошентип дем алыш күнү Сан Маринонун 50 миңдик спорт залында эл кыжыгыйма. Bileti 500 dolarga çeyin eken de uktuk. Bizge hiçbir malumat berişpeyt. Adegende aytışkan meni menen İtalya'nın kickboxing boyunca murdagı çempiyonu Unamuno degen muştaşat dep. Al bolso meyli degen. Unamuno'nu dagı murda bir sapar jaylagan bolçumun. Abirok muştaş bolor günü Unamuno çüçkürüp kalıptır. Kırgız menen Umberto özü muştaşat eken degen söz uktuk. Esen bolso çevelek dep çürkap çürüt. Askar daima menin canımda. Bizde erçip Budapeşt'ten beri 3 kız gelgen. Biri men ayaldık alam degen Moldavanka kızım bolçu. Atı Angelika. Moskva'da törölüp okup çoğoygonda atenesi Rumıniya'ga oğup geçken eken. Angela menen Budapeşt'te jolukkan biz. Men al şaarga köp barçumun. Ekoyuz bir-birimizde süyüp kalıp oturbayız bı. Al meni atenesi menen tanıştırıp üyüne bir neçe jolu kondurgan. Ушул сапарга у адам боюнча мен аны Кыргызстанга алып кетмекмин.
Атенеси уруксат берген. Болочок кайнатам өтө аяр, дипломат кишиле. Биздин Сан-Мариного баратканыбызды угуп алып, каршы болгон экен. А мен Анжени кошуп алып алдабадым ба? Мушташпайм, болгону 2 жума корото эс алабыз деп. Акыркы күнү мушташарымды угуп алып, байкушум аябай ыйлабады ба? Ошондо бирдеме сезген окшойт. Ага болбой эле мен көгөрдүм. 1 миллион деген жерде жатыптырбы? Ошол акчага свадьба өткөрөбүз деп Анжеликаны соротом. Ал эмне дейт дебейсиң бе? Андай оо жок той эч кимге жакшылык алып келбейт дейт. Кийин дал ошону айткандай болду. Бирок мен сага катары менен айтайынчы. Кыскасы Сан-Маринодогу мушташкамага дейри 2 жуп боксчуларды рингке чыгарышты. Андан кийин борбордук беттешүү деп мени рингке чакырып коюшуп көпкө тамаша кыла беришти. Италиялыктардын юмору да башкача. Алар ошентип эс алышат эмеспи? Акырмага каршы кып-кызыл манта жамынган бирөө чуркап келатат. Карасам Умберто. Мен сүйүнгөнүмдү билгизбей оордумда секирип тура бердим. Себеби Будапештте мен Умберто менен тиктешкенде көзү жалтактаганын 2 жолу байкагам. Биздин спорт ушундай, булчуң менен эмес, жүрөк менен мушташыш керек. А жүрөктүн акыбалын көздөгөн жашырбай көрсөтүп турат. Кыскасы биздин мушташ иттердин алышкандай бир эле жолу жүрөгүң тайсалдай түштө бүттүң. Эсен Аскар үчөбүздүн кеңешибиз боюнча мен биринчи раундтарда такыр эле чабуул жасабашым керек эле. Себеби мага кажети да жок болчу. Упай менен жеңсе 11 тагана жеңет. А мага андай жеңишти баары бир беришпейт. Ошон үчүн мага бир гана жол калган. Ал нокаут. Болгондо да Умберто досумду бир урум менен кайра тургуз кылышым керек. Мен рингке чыкканда эле түшүндүм. Умбертонун көзү тайсалдабай типтик экен. Кадим менден эч убакта токмок жеп көрбөгөн адамдай. Ал түгүл кадыресе шайдоот, чечкиндүү көрүндү. Демек морфий сайынган. Мен муну дароо түшүндүм да андан өтө катуу чабуул күтүп кача бердим. Кача бердим. Ойдогудай эле ал өлөр тирилерин билбей мени тепкилеп кирди. Биздин мушташтын бир кызык жери бар. Биринчи раундтарда канчалык көп муш жесең денең ошончолук ойгонот. Чыйралат. Кудай нокауттан сактасы эле болду. Калганын бүт көтөрүп кетсе болот. Чоочун атаандашты жеңиш үчүн музыка чоң роль ойнойт. Билесиң бадилет? Чын элеби? Чын эмей? Ошондо Сан-Марино шаарынын кимининин кулак жара тургандай кылып кое беришпедиби? Ал музыкада кыргыз эмес Италия элинин духу жатат да. Ошон үчүн өзү башка кишиге чоң психологиялык сокку берет. Сен өзүңдү колдоочусу жок жетим, жалгыз сыяктуу сезесиң. Андан кийин реферинин өкүргөнү духту түшүрөт. Ал ар бир кыймылыңа элге билгизбей эскертүү жасай берет. Сөгүнөт, титиреңдейт, дейт, сенден жийиркенет. Ошентип отуруп жүрөгүңдөгү отту өчүрүүгө аракет кылат. Эптеп качып жүрүп 5-чи раундка жеттим. Күйөрмандар бүт Умбертону куда. Алар менин качканыма жинденип сасык жумуртка банандын кабыгы менен ура башташты. Рефери аларды көрмөксөн болуп тыйбай аткан. Ошо кезде кудай жалгап банандын кабыгына рефери өзү биринчи тайгаланып чыгылбадыбы? Бакыргы өкүрүк стадион жарылып кете таштады. Италиялыктар өтө кызууганды, жиндел эмеспи? Эгер бир нерсе болсо рингди каптап, тебелеп тепсеп спортсмендерди өлтүрүп да жиберет. 6-чы раундка чейин мени жыга ура албагандан кийин элдин жини Умбертога да келе баштады. Умберто, мүшөккө чыккан бок деген кыйкырыктар чыга баштады. Ошондо анын морфии күчүн жогото баштаганын сездим. Мен ошону эле күтүп атканда, колдору ылдый түшүп кетип, кайра көтөргүсү келбей, көздөрүндө апатия пайда болду. Мен дароо чабылга өттүм. Анткени морфий бирде солгундаган менен аздан кийин кайра күчүнө кирет. Ошентип 6-чы раундтун орто ченинде досумду согончок менен жаака бердим эле 3 метрде ыргып барып полго сулады. Кайра турбас кылыш үчүн үстүнө чыга калып жан чийейин десем рефери ышкырбастан эле чебеленип ортого түштү. Андан буйтап барып чыкканактап келаткан Умбертону муштум менен башка уруп өттүм. Ал экинчи турган жок. Италиялыктардын бакырып өкүргөнүн айтпа. Бирок эмнеге бакырып атышканын билбейсиң. Же мени колдоп атышабы, же Умбертону сөгүп атышабы, айтор 50 000 кишилик стадион жарылды.
Мен өз бурчума келип отургуча Эсен менен Аскар экөө кучактап ыйлап жүрөт. Качалы өлтүрөт дедим мен ал экөөнү. Силер качкыла. Мен качалам деди Эсен. Аңгыча рингти курчап жинденген элдин арасынан биздин кыздардын үнү кылды. Аларды да качкыла дедик. Калыстардын чечими болсо чыкпай күттүрүп атты. Умбертону Замбилге салып көтөрүп кетишкен. Анын күйөрмандарынын кейпи өтө жаман. Биз кетчү жолду тороп алышкан. Ошон үчүн мен колумду булгаламыш болуп рингтин башка жагына жүгүрдүм да секирип түшүп элдин арасына кирип кеттим. Ошондо да эки-үчө мени желкеге коюп калууга үлгүрдү. Мындайда өзгөчө аялдар тажал болот эмеспи? Бир катын беттен апчы деле качып араң кутулдум. Биздин жапайы спорттун кебетеси ушундай адилет иним. 1 миллион долларды албай эле качып кеттиңерби байке? Акчаны кантип унталы? Бирок ал күнү акча эмес, каражанды куткарыш керек эле да. Эртеси да калыстардын чечимин биле албай убара болдук. Түш ченде араң Эсен телефонду урду. Калыстар тобу аябай талашып тартышыптыр. Рефери баш болуп, жарымы менин акыркы мушташканымды ышкырыктан кийин болду дешип, калгандары мурун дешип, акырында жеңишти мага ыйгарышыптыр. Биз кыздарыбыз менен шаардын четиндеги бир жеке менчик мейманканага жайгашканбыз. Кыздар күнү-түнү менин жаратымды даарлашат. Кеп эми байгени алыш калды. А дегенде Эсен менен Аскар экөө кетишкен. Кечке жүрүп кайра келишти. Жаактары карышып калыптыр. Эмне десек алар минтет. Бул суволочтор ондон бирин да берчүдө эмес. Биринчиден калыстар тобунун чечимин колго бербей атышат. Акчаны болсо а дегенде налог төлөйсүңөр дейт. Андан кийин страховой процент, анан беттешти уюштурган коомго, спортзалга комиссионный дейт. Айтор барласага эчтике тийбечүдөй. Баарыбыз тең катуу кайгырдык. Ичибизде жалгыз гана Анжелика байгени таштап кете берели деди. Калгандарыбыз бүт тырыштык. Биз жаткан үйдүн ээси юрист экен. Ошого айтсак жаман ачуусу келди. Бул ыплас мафиядан эч нерсе өндүрө албайсыңар. Эмне үчүн байланышасыңар булар менен? Деп кайра бизге кыйкырат. Акыры ошол юрист Эсенге бир жол айтып бериптир. Көчөдөн бир кичинекей баланы уурдап арымтага алгыла да шаардын мэрине байгебизди бербесиңер баланы кайтарбайбыз деп талап койгула дептир. Ошондо анан полиция тигил мафиянын артынан түшүп акчаңарды алып берет. Биз бул сунушка дароо каршы чыктык. Бирок юристти угуп отурсак мындай окуя Италияда күн сайын боло берет экен. Анын үстүнө биз өз акчабызды ала албай ушуга барып атпайбызбы? Ошон үчүн юристке айттык. Анда дедик. Сиз ушул ишти аягына чыгарып бериңиз, а биз акысын төлөп берели дедик. Ал макул болуп 50 000 доллар сурады. Бирок деди, менин үйүмөн чыгып башка жака жайгашкыла. Ошентип ал эң токойдун четиндеги бир чалдын үйүн өзү таап берди. Кыскасы, мындай иште аялдар кыйын болот экен. Эртеси эле биздин кыздар кеч күйгүмдө бир 5-6 жаштагы секелек кызды жетелеп келип калышты. Кыз а дегенде тигилер берген оюнчуктарга кызыгып, атүгүл бизге бийлеп, ырдап берип, анан түн бир окум болгондо ата-энесин издеп ыйлай баштады. Умбертонун эжесинин кызы экен көрсө, мен чыдабай короодогу мал сарайга барып жатып алдым. 3 күндөн кийин кыз жоголду деген жария газеттерге чыга келди. Ошондо Наташа деген орус кызыбыз барып, юристтен телефондун номерин, анан биз айта турган сөздөрүн текстин ап келди. Дал ошол айткандай кылып, Наташа өзүнүн чөнтөк телефонунан чалды. Текст мындай эле: Умберто, сен адам бол да, утулган байгеңди толук ап келип берип, жоголгон кызды алып кет. Жолугуша турган жерибиз шаарды аралап өткөн дайранын үстүндөгү бир көпүрө болчу. Кайсыл көпүрө экенин юрист өзү билет. Акчаны да өз алмай болду. Бизден жанына бир гана киши кошуп алат. Көрсө анын өзүнүн автоматчиктери артында турат экен. Эгер такыр эле колго түшүрө турган болуп турса, көпүрөнүн астында катылуу катер бар экен. Ошол катерге секирип куугундан кутулуп кетүү амалы күн мурун каралыптыр. Кыскасы биз экөөбүз акчаны алууга эч кудуретибиз жетпеген соң юристтин шартына аргасызда макул болдук. Бир гана ишенгенибиз анын үйүн билебиз. Эгер ал миллион менен кача турган болсо 10 бөлмөлүү 2 кабат особнягын өрттөп кетүүгө даяр элек. Кеп эми бизден кимди кошуп беребиз? Ошондо калды.
Юрис айтты, мага бар бир деди. Бирок эркек болсо кармашууга ыңгайлуу болмок экенин эскертти. Андай болсо мен барам деди Эсен биринчи чыгып. Биз унчукпай макул болдук. Эгер ал барбаса, кыздарыбыз деле даяр болчу. Ошентип болжошкон күнү акча колубузга тийип отурбайбы? Бул өзү жомокто гана болчу нерсе. Эч убакта 1 миллион доллар колубузга тиет деп ойлогон эмеспиз. Аябай сүйүндүк. Юриске эмгегин төлөп бергенден кийин акчаны эптеп Италиядан алып чыгып кетүү үчүн тепетең алтыга бөлүп туруп, ар кимибиз жаныбызга каттык да 1 мүнөт токтобой жолго чыктык. Колдон келишинче шаардын чоң ортосу эл көп жерлер менен жүрүп отуруп, темир жол вокзалына түз эле Миланага жол тарттык. Андан ары Швейцарияга өтүп кетиш эле максатыбыз. Бирок люкс купелерде келатып артыбыздан кандайдыр бир шектүү адамдын илелешкенин байкадык. Кыздарыбыз башка купеде эле. Эмнеси болсо да деп биз үчөбүз акчаларыбызды 3 кызга тапшырдык да аларды сыртынан кайтарып калдык. Биз корккондой эле бар экен. Миландын темир жол вокзалында адашып Швейцарияны көздөй кетчү өтмөктү издеп жүргөн кезибизде алдыбыздагы 3 кызды полиция кармап калды. Документ текшеребиз деп. Алар полиция эмес эле тоногуштар экен. Кимиси жибергенин ушул убакка дейин айтыш кыйын. Балким Умбертову же юристпи? Айтор бизди 5 колундай билип, аңдып келаткан бандиттер кол салды. Үчөбүздө тең тапанча бар болчу. Вокзалдын өтмөктөрү тимеле арынын уюгундай бытчыт экен. Ошол жер астындагы өтмөктөрдө атышып атып бир кызыбыз оккушту. Эки кызыбызды аман алып кутулдук. Бандиттердин үчөөнү жыгаттык. Экөө качып кутулду. Мына ушундай күнөөгө баттык. Адилет иним. Мен өмүрүмдө адам өлтүрөм деп ойлогон эмесмин. Бирок тагдыр неге гана туш кылбайт экен? Аны айтканым Миландан кийинки тагдырым андан да татаал болуп калбадыбы? Барлас мештиги отту көсөп коюп, жаңы сигарет күйгүздү да бир топко түтүн соруп капалып отурду. Убактың барбы? Деди анан ал Адилетке. Убактым азыр бүтөт байке. Бүрсүгүнү келип уксам болобу калган? Болот. Эгер өлүп калбасам. Өлбөйсүз байке. Бир күндөн кийин Адилет Барластын кепесине өзү келди да аңгеменин уландысын уга баштады. Миланда каза тапкан Наташа кыздын сөөгүн ала албадык. Бирок ал денесине каткан акчаны сууруп кеттик. Туура 3 ай дегенде мен сүйгөн кызым Анжеланы алып Караколго келдим. Мекеним Аксуу районунун эң түпкүрүндөгү Кытай менен чектешкен тоолуу айыл болчу. Анжеликаны ата-энемдикине алып келсем, байкуштарым тим эле сүйүнүштү. Балким дүйнө кезип тентип жүргөн мени ким күйлөнсө да иши кылып үйгө келсе болду дештиби? Анан айын кыргыздай эле кара көз, кара чач кыз турбайбы? Мүнөзү да жароо керек экен деп апам өзгөчө жакшы көрүп калды колуктумду. Биз келген күнү бир кой союп түлөө кылышты. Андан кийин айылга чоң той беришке кам көрүп аттык. Мен айттым, бүт айыл келсин тойго. Республикадагы бүт туугандарыбыз келсин. Керек болсо 40 боз үй тигел дедим. Досторумду бүт чакырам дедим. Анжелика биздин айылдын кооздугун, тоолорду, сууларды көрүп алып ушунчалык таң калды. Силердин жер бейиш багы турбайбы? Мен эми бул жерден эч качан кетпейм. Тоюбузга атенемди Будапештен чакыртам деди. Өзүң билесиң, акчаны суудай чачтым. Ошондо да чети ойло турган эмес. Европанын чемпиондугунда 100 000 доллар алган болчумун. Бүт айылыма акча таратып бердим. Ким канча керек десе ошончо берип салдым. Байкуш менин туугандарым үчүн кымындай эле акча керек экен. Кыргыз акчасы менен 5-10 000 сом берсем, тим эле батын албай ыйлашты. Ошол туугандарымдын ичинен 2-3 эле Анжеликага үйлөнгөнүмдү жактырбай коюшкан болчу. Аскерден келип көп жыл бойдок жүргөн ага сөрөйүм бар эле. Моряк деген кличкасы бар. Ошол мен жокто Анжеликага айтыптыр. Мен Будапештте болгом. Сен өңдөнгөндөрдү узун туурасынан тебелечүмүн деп. Мен дароо анын оозун карыштырып коеюн десем, апам менен Анже экөө чырылдап болбой коюшкан. Ошол Масчиндиге тең элесиңби деп. Ал Масчинди мени аябай көрө албасын мурда эле билчүмүн. Кыргызстандын чемпиону болгонума Бишкекке барып алып тренерлеримдин көзүнчө
Бул көп болсо бир күндүк чемпион. Алыс кузай албайт, көп кетет деген болчу. Ошондо эле намазын окутуп койбой ит болгон экен. Ичип алган немени деп тим койбодун беле? Анын үстүнө ага сөрөй эмеспи? Кыскасы биз тойго даярданып бүтүп атабыз. Элдин көбүнө чакырык кетип да калган. Бир күн эле Караколдо шаардык милицияда иштеген бир тууган инибиз келип калды шашылып. Кача турбасаң болбой калды. Интер полициядан сага издөө келип түштү дейт. Дароо түшүндүм. Баягы эле Умбертонун колунан келген иш. Бандиттерден коргонобуз деп атышканыбыз чын. Бирок аларды апакай кылып, бизди бандит кылып Интерполго беришкен да. Бул жер үстүндө адилеттик жок да. Туурабы, адилетиним? Айла жок. 1-2 жума тоого чыгып кетишке туура келди. Тоодо эс алып, бала чакта чуркап өскөн жерлердин баарын кыдырып, мекенимдин тунук суусуна канып, гүлдөрдү жыттап, чын эле аябай жыргадым. Анан бир күн эле түнкүсүн жаман түш көрүп, эртең менен турсам жүрөгүм акылдап денеме батпай калыптыр. Эмне экенин билбейм, айтор айылды көздөй чуркагым келди. Ал аз келгенсип алды жагымда улам учуп конуп бир боз чымчык безилдейт. Кенедей эле бармак башындай сары боз чымчык тим эле тез-тез деп мени алдыга шаштырат. Азыр ушул саатка дейли ошол чымчык көз алдымда. Көрсө айылдын чекесиндеги суунун боюнда сары талдуу бадалдардын арасында мен байкуштун тагдыры биротоло талкаланып атыптыр. Иним адилет. Барлас кайрадан жаңы сигарет күйгүзүп, кайрадан үн күйүп жалгыз көзү менен отту тиктеди. Аңгемеге абдан муйу отурган адилет музоо кирпик көздөрүн алайтып Барласты карады. Тагдырыңыз эмне болуп талкаланды деген суроолу көз караш. Моряк, дагы бир мас дос экөө суу боюна жалгыз чуркап барган Анжеланы кармап алышып, зордуктап салышыптыр. Алардын кылмышын байкап калган апам бадалга тызылдап жетет. Тигил экөө зөөкүр элүүгө чыккан апамды кошо зордукташат. Ошентип мен жеткен кезде айыл ичи ызычуу түшүп, тигил эки айбанды кармап алышып, милицияга өткөргөнү атышыптыр. Иштин жайын алыстан эле түшүндүм. Анжелика Али тытылган көйнөкчөн, бети башы канжалап, апам болсо боздогон бойдон сыз жерде жаткан экен. Мен жеткенде аксакалдар кумсарышып, алдымдан утурлай чыгышып, ал айбандар жазасын алат, түрмөгө кесилет дешип чуулдап ишти. Карасам моряк менен досу экөөнүн көздөрү кутурган иттикиндей кыпкызыл. Кандай айбанчылык кылганын деле түшүнүшкөн эмес окшойт. Мага карап моряк жулунуп кирди. Аны кармап байлап аткан жигиттерге кыйкырдым. Кой бергиле, дедим тутугуп. Кой бергиле. Жигиттер түшүнүп түшүнбөй эле кой беришти. Андан аркысын өзүм да билбейм. Айтор экөөнү тең жайлап салыпмын. Моряктын башы эки бөлүнүп, мээси чачырап, беркинин эки көзү тең чанагынан ыргып кеткенин бир билем. Ошондой самасут болуп калды иним. Көрсө жек көрүү деген өтө күчтүү нерсе турбайбы? Мени жырткыч кылып жибериптир. Тигил экөөнө болгон жек көрүүм сүйүү күчтүү деп коюшат. Сүйүүдөн да адамга жек көрүү күчтүү окшойт. Бирок өзүң билесиң да, закон андайды көтөрбөйт да. Түрмөгө жок эле дегенде 8 же 10 жыл ошол. Тиги эки айбан үчүн жатышым керек болуп калды. Анын үстүнө Интерпол издеп атса. Ошол эле күнү айылдын эли чогулуп туруп, Анжела экөөбүздү качырып жиберишти. Моряктын өзүнүн бир тууган агасы айтты. Барлас иним, күнөөңдү кечтим. Сенин ордуң түрмөдө эмес, бейиште болсун. Кудай берген өмүрүңдү алдагы алганың менен жашап өт деди. А, моряктын карындашы антпеди. Өтө тажал аял экен. Тим эле мага катылганы жүрөт жулунуп. Өтө жаман сөздөрдү айтты. Сотко берем, акыры түү түрмөдө чиритип өлтүрөм дейт. Айтор адамды түшүнүп болобу? Биз Анжела экөөбүз мен бала кезде атам айтып берген жомоктун артынан кеттик. Ал жомокко эч ишенчү эмеспиз. Анын үстүнө укканда жүрөгүбүз түшчү. Тээ кан теңир тоонун ар жагында ал мустактан бери эрибей жаткан түбөлүк ак кар, көк муздун коюнунда бир касиеттүү өрөөн бар. Жайдыргычтыр ал өрөөндө адам баласы Али көрө элек өсүмдүктөр өсөт. Ысык суу асманга атылып, өрөөндүн ичи жыпчулуу. Көлүндө балык, жээгинде ар түркүн жаныбар оттойт деп келип аягында атам арманай, бир гана жаман жери ал өрөөндү жердеген киши кийиктер бар. Ошолор ал жердин ээси.
adam menen dostoşkusu gelbegen kişi giyikter bar al jerde деп бүтүрчү атам жомокту. Рюкзактарыбыз өтө эле оор болуп калыптыр. Мен бир колум менен таяп алганыма да болбой, Анжела байкушум бели бекчейип, өзү өр талаша боор токтойт. Мен аны карап алып аябай айран калдым. Биз чынында эле бири-бирибизди катуу сүйөбүз. Анда талаш жок, бирок бул караң калган сезимдин ушунчалык сокур экенин мурда ойлобоппун. Билбепмин да. Болбосо бул байкуш кыз мына ушул азыр кайда? Эмнеге баратат? Мен го тагдырдын жазмышы менен качкын болдум. Баарына кайылмын. Жашоом болсо болор, болбосо жок. А бул бир үйдүн маңдайына бүткөн эрке кызы азыр ким менен кайда баратканын билеби? Болгону Будапештке апасына факс туруп, үйлөнүү тою кийинкиге калганын айтты. Калган кабарды күткүлө деп койду. Андан соң бир көз ирмем ойлонбостон менин кой дегениме таптакыр болбой кошо жөнөй бербедиби? Албетте, мен бул кыз үчүн жанымда аябайм. Тирүү турсам эми эч кимге кол тийгиздирбейм. Бирок бул башынан аягына дейре адилетсиз жаралган көр дүйнөдө нелер болбойт? Нелер койбойт экен иним? Биз көкбел деген жонду ашып, үзөңгү кууш өтмөгүн көздөй бурулганда артыбызды бир карап алдык. Жыргалаң өрөөнүн курчаган аскалардын ошол күнкү шаңкайганы тим эле бир башкача. Ак ысык көлчү. Эч убакта эстен кеткис көрүнүш. Кырда тамактанып отурсак, 2 суткадан бери басылбай келаткан Анжеланын ыйы басылып калды. Табигаттын кооздугунун күчүн кара. Кыздын оозу ачылып, айтууга эч бир сөз таба албайт. Чайнаган нанын жуталбай, укмуш, укмуш дей берди. Мени карабай эле. Мен болсо ичимден акырын көл менен коштошуп аттым. Жана тээ төмөндө сайдын суусуна түшүп атканда карасам, байкуштун денесинде соо жери жок көк ала экен. Азыр ошонун бирин эстеп койгон жок. Көрсө мезгил денедеги жаратты билгизбей, акырындап дарылай берет турбайбы? Ал эми көкүрөктөгү жарат түбөлүк кала берет деп ойлойм. Барлас атышкан жүрөгүн ушалап койду да кайрадан сигаретин күйгүздү. Адилетанын түтүндөн сапсары болгон темир болттордон курап жасаган сыяктуу манжыларын кооптонуп карайт. Сезимтал баланын көз алдында Али да болсо баш сөөгү эки бөлүнүп, мээси жерде чачырап жаткан кишинин элеси кетпей турган болчу. Экинчи күнү биз алыстан Хан Теңир аскасын көрдүк. Жанына барабызбы? Деди Анжела көздөрү ченемсиз бакырайып. Кадим сүрөттөгүдөй турбайбы э? О кудай, мен муну кимге айтсам да ишенбейт. Хан Теңиринин түбүнө барып, өз көзүм менен көрдүм десем, ал түгүл папам, мамам да ишенбейт мага. Көрөсүң го, барик, кийин Будапештке барганыбызда так ушуга өзүң күбөө болосуң. Ишенишпейт. Анжела мойнундагы фотоаппаратын кайрадан көтөрдү. Дүйнөдө теңдеши жок Хан Теңир бир ойго кирип, бир кырга чыгып, кыбыраган эки адамды дээрлик эки күн кечке шаңкайып карап турду эле акыры аны менен коштошо турган үчүнчү күн да келди. Бизди унутпа, кайра ушул жер менен өтөбүз, көрүшөбүз, деди Анжела чокуга кол булгалап. Мээлеңди чечпей эле кол булгаласаң болмок, дедим мен Анжеланын колун ушалап. Бат эле үшүгүрүп кетет, өзүң да билбей каласың. А кандай болот үшүгүрганда? Кызары ысып чыгат, анан кычышат. Анан көгөрүп барып жаны өлүп калат үшүгөн жердин. Ужас. Анжела апакай колуна мээлеин кийгиче шашты. Костюмдарыбыз бутубузга дейре альпинисттики. Бет башты майлаган деле унутпасак болду. Үшүккө алдыра койчу да эмеспиз. Хан Теңириден алыстаган сайын оюм оңго бөлүнүп санаага төндүм. Анткени миң сан окшош борчуктар, миң деген кокту колоттор, алардын кайсынысын болжол кылам. Кай тарапка барам? Издеген ысык өрөөндү кантип табам? Картага түшүрүлбөгөн гейзерди табууга болобу? Деди менин жүрөгүмдүн өйүгөнүн түшүнгөн Анжела. Коркпо, мергенчилер айткан багытка баратабыз. Кыздын жүрөгүн түшүрбөш үчүн колумдагы Тияншан, Тибет, Гималай тоолору бар картаны ага көрсөтүп койдум. Бүгүн мына бул бурчка барып жете барып түнөсөк, эртең нарыдагы агарган мөңгүгө жетебиз. Менин атамдын айтуусу боюнча ошол мөңгүлүү коктулардын биринде көл бар.
göldü tapsak boldu. Ertesi ava rayı kapıstan buzuldu. Askaz olordon şamal ulup, muz aralaşkan tersek kar, but astındakı kakırağan kara şağıldı savap girdi. Gün nevak götürülse da, jar tübündögü ünkürübüzdön çıkpay jaşındık. Geçe jarıkta kuuragan arçalardan otun çoğultu algam. Tamagaş tügönelek. Oşon üçün Anjela'nın gönülü kadiresi tınç. Mınakey, men bala çağıman eñsegen romantikam. Japayı toolor, biyik askalar, men bolso süygön jigitim menen kapkara üngkürdün içinde otko jılınıp oturam. Astıbızda gülük atıbız gana jok. Men kızdı karap jılmaydım da, jüzünçü, miñinçü jolu içimen tañırkadım. Adam adamga uşunçalıkta baylanabı. Uşunçada işenebi. Öz ömürün birönün koluna bey kapar karmatıp koyobu. Koyotuken da görsü. İşenet deyken. Butu Vasilek Nariste Atenesi koluna götürgöndö jerge tüşürüyet dep korkobu. Albette korkpoyt. Antip oyloboyt da. Anjela dal oşondoy Nariste siyaktuu jan eken görsü. Menin janımda kelatkan üçün ele bütkül dünyosu tüptügöl. Başkanın gereği da jok. A men buga kanday jawap bere alam. Saktay alam bu uşul. Öz tağdırı emes, bütkül ömürün işenip koygon adamdı. Jüregim kayradan tuylap ketti. Erksizden tapançamdı kavanan alıp, patrondorumdu tügöldödüm. Bolgonu iki paçka, 50 ok çıkara alam. Eger kokus bir deme olsa, anan iki mizdüğü mergen bıçağım. Bolgon kuralım uşul. Canıvızdı saktap kalış üçün jardamı tiyer beken uşulardın. Ay kim bilet, aldım kapkara tündöy belgisiz tunguyuk. Eger tamagıız tügönsö bir deme atıp alam go. Bolgon ümit oşol. Angıça kayradan gün gürkürüp, askaz olor güdür güdür güldürüp. Biz jatkan jardan da taş kuladı. Üngkürübüzdün astı taşka tolup ketti. Ertesi araң жолго çıktık. Korkkonum ele emi tütök bolup kelatat. Sebebi mergençiler aytkan möңгүгө жетелекте түтөк кармайт. А жетип алсаңар кармабайт деп. Карта боюнча дал мөңгүнү көздөй кара шагыл кыр менен кетип баратабыз. Шамалдын катуусунан Анжела ыргалып кетип атты. Айла жок, ыктоо беттер менен басууга болбойт. Үстүңөн таш кулайт. Кырлар менен гана жүрүүгө аргасызбыз. Ак кырларда суук, ыктоого караганда 5-10 градус жогору. Негизинен 35-40 градус суукта бараттык. Ар бир саатта мен Анжеланын бети башын атайын май менен сүртүп келаттым. Күн өткөн сайын рюкзактарыбыз салмагын азайткан менен биз үчүн ого бетер оордоп барат. Түштөн кийин Анжела чыкыйым ооруйт деди. Сол ууртунан кичинекей көбүк чыккансып калыптыр. Менин коркконум ошол болчу. Демек түтөгө баштады. Анжеланы чоң буруштун далдасына отургуза коюп, бийик зоого өзүм салт чыгып барсам, ар жагы уюган эле ак мөңгү экен. Бир чети сүйүнүп кеттим. Мөңгүнүн учу кыйры жок. Сала-салаа болуп кокту колотторго кирип жатат. Ошол коктулардын кайсынысын көздөй басабыз. Турнавай салсам, көзгө илинер эч бир өзгөчө белги көрүнбөйт. Аска, зо, тоо таш, ак кар, көк муз, башка эч нерсе жок. Ал күнү ошол Анжела отурган үйдөй борсуктун коңулунда түнөдүк. Палаткабыздын таарларын үстү-үстүбүзгө төшөп катуу чүмкөндүк да кучакташып уктадык. Мен ойлойм, таң аткыча жүрөктөрүбүз араң дегенде мүнөтүнө 30 жолдон согуп чыктыго дейм. Эртеси Анжеланы жетелеп отуруп, акырын жылып мөңгүгө бут койдук. Тай туяктарыбызды кийип алганбыз. Бир түндө кыздын дене бою биз жүргөн бийикке көңгөнсүп калыптыр. А мөңгүгө жеткенден кийин биз өйдө эмес, саал ылдыйлай баштаппыз. Муздун үстүндөгү катуу карды издеп басыш керек. Бул өзү адамга кыйла жеңилдик берет. Ошентип кар кууп жүрүп отурдук да мен кайрадан мойнумдагы илинген турнавайды көзүмө салдым. Туман дедим капыстан бир коктунун ичиндеги тумандын чекесин көрө коюп кыйкырып. Анжела да жаш балача сүйүндү. Себеби ал дагы айтып келаткан. Туман баскан кокту карандай ачык жерге караганда бир нече градус жылуу болот деп. Башка эч бир божомолубуз жок болчу. Башка эч бир божомолубуз жок болгон соң биз түз эле туманды көздөй салдык. Акыры туманга жеттик. Чынымды айтайын, муздак туман эч бир жылуулуктун белгисин берген жок. Болгону нымды сездик.
Kapşon dorubuzdun boğulorun bekem tartuğa tuğra geldi. Sebebi nımduğu muzdak ava kurgakka karaganda korkunuştuğrak. Tumandın içi menen eş maksatsız bir dalayga deyre jürüp oturduk. Tumandın içinde oturup alıp tüştöndük. Emni üçün bekka girip aldık dep Anjela ökünüp baştadı. Oşentip al menden eki jolu suradı. Men bolso joop taba albayım. Gerek bolso tumandan çıkıp ketsek bolot dedim men. Бирок дароо эмес, дагы бир аз алга жүргөндөн кийин анан капталга чыкмай болдук. Канча да бийикти көздөй баскыбыз келбей атты. Нымда жүктөрүбүз оорлогонун даана сезе баштадык. Ошентип баратып эле бир кезде ысык жел бетибизге бир ургансып кетти. Ишенбей дагы бир нече кадам бастык эле чын эле туман ысык экен. Мен ал түгүл чоочуп кеттим. Вулкандын оозуна келип алдыкпы деп. Себеби бут астыбыздагы шагыл да ысык экен. Bir topko deyre alga jılalbay tursak, ıldıytan öydö kaptagan tuman azdap suyla baştadı. But aldığımızda muz da, kar da jok. Bayağı kadimki kar şağıl. Bolgondo da ısık şağıl. Biz özübüz geyzer izdep kelatkanbız. Birok geyzer emes, janar toğo geptelip kalganbız bı dep çoçulaganımdı Anjelaga aytsam al dağı seleyip kaldı. Al kolgağı menen betin sürem dep çoçup ketti. Мээлейи ысып чыгыптыр. Аңгыча калгыган туман бизден биротоло өтүп кетти эле алдыбыз шаңкайып ачыла түштү. О кудай, биз бейишке келиппиз деди Анжела. Арадан зоргой эриндерин кыбыратып. Мен болсо үнсүз турдум. Көргөн көзүмө ишенбейм. Алдыбыз жомоктогу бейиш багындай. Өмүрүмдө мен көрбөгөн чоң-чоң жалбырактуу өсүмдүктөр. Азыр эле тоңуп келаткан жаныбыз ысыктан дем ала албай тердеп чыктык. Ава кандайдыр күмүш нур чачкансып жылтырап, бүтүндөй коктунун таманын буу бууланат. Дал биз турган жерден оргуштап чыккан бир жеңдей суу ылдый карай тызылдайт. Баарыдан таң калыштуусу коктунун чөбү белден. Миң түркүн гүлдөр жайнайт. Биз экөөбүз тең жогорку билимдүү адамдар. Геологияны жакшы эле окуганбыз. Гейзер деген эмне экенин билчүбүз. Мен Камчаткадагы кыштыр жайдыр бууланып жаткан гейзерлерди телевизордон да көргөм. Бирок момундай укмуштуу 50 градус суукта көк муздун ичинде бейиштин болоруна ишенчүү эмесмин. Эми мынакей, өзүбүз үстүн бутубуз менен басып турабыз. Анжела акырын эңкейип, жанындагы ташка, чөпкө колун тийгизип көрдү да, мени карап, чын эле экен дегенси башын ийкеди. Андан соң мен да ошенттим. Сууга да колумду салып баратып кыйкырып ийе жаздадым. Биз канчалык эңгиреп турсак да акыры эсибизге келдик. Коктунун орто ченине чейин барып бир кургак жер таптык. Нечен доорлор бою тынымсыз өскөн чөптөр үстү үстүнө жыгылып, куурай берип, тимеле көң болуп калыптыр. Эч кандай керебеттин кереги жок. Ошол жерге борчука такай палаткабызды тигип алдык. Экөөбүз тең турусчан жүрөбүз. Бизден 150 метрдей жерде көл бар экен. Жакында парсак абанын ысыгы кадим мончодогу парилкадай. Ошол кайнак көлдүн ичинде да камыш сыяктуу өсүмдүктөр өсүп, ал түгүл суунун чет жакаларында түрдүү жандыктар жүргөнсүп кыймыл байкалат. Анжела экөөбүз сыйкырлап койгон кишилердей өтө аяр кыймылдап, үн чыгарбай шыбырашып сүйлөшөбүз. Бир маалда ал онтолоп жибергенсиди. Карасам мага бир нерсе көрсөтүп атат. Бул жерде кадимки эле тоодогу жапалак арчылар бийик дарак болуп узарып кеткен түрү бар. Ошол дарактардын бутактары тропик токоюндагы сыяктуу узун арканга айланып, дарактарга жылаандай оролуп өсөт экен. Ошол бутактар менен кошо жарыша жүзүм сыяктуу өсүмдүк өсүп, ал түгүл мөмөсү самсаалап турат. Кадимки эле жүзүм сыяктуу, бирок ар бир данынын чоңдугу абрикостун өрүгүндөй. Биз жанына келдик да алып жесекпи деп бир шиңгилин кыркып алдык. Өтө ширин мөмө экен, бирок ичинде данеги жок. Данектен эмес, башкача жол менен көбөйгөн өсүмдүк окшойт. Даамы жүзүм эмес, шабдалы сыяктуу десем болот. Бара-бара биз тойгончо жей баштадык. Бирок көп өтпөй ичибиз өтө баштады. Анжела бир жака, мен экинчи жака тынбай чуркап калдык. Бир сапар Анжела калчылдап коркуп келди да мындай деди. Мен дайыма бизди аңдыган бирөөлөрдүн көз карашын сезип атам дейт. Дал ошол сезим менде да бар болчу. Бирок Анжелага айткан эмесмин. Коркпо дедим. Бул жерде киши кийиктер болушу мүмкүн.
Бирок алар бизге тийбейт, коркок болот. Киши кийик, киши кийик деген дугар менен Анжела дароо өңүнөн кетип, менин жанымдан таптакыр чыкпай жабышып калды. Экөөбүз аябай үңүлүп айлананы карайбыз. Кулак төшөп тыңшайбыз. Бирок бир сапар кураган бутактын сынган дабышын алысыраактан угулду. Жүрөктөр болуп кетти. Анжела болсо палаткага кире качты. Мен шашкалактап тапанчаны октодум. Ошондон баштап биз эч иш кылбай эле айланабызды аңдып калдык. Акыры мен тапанча менен палаткадан чыга баштадым. Болору болсун дедим. Эгер киши кийик кол салса атып таштоого туура келет. Эгер кол салбаса аны көрөбүз. Жаныбыздагы агып аткан сууну ичсе болот экен. Жытына караганда күкүртү гана көбүрөөк окшойт. Ага карабай эле кайнатып ичел деген ойдо мен биринчи жолу от жактым. Өрт чыгарып албайын деп аябай сак кыймылдап атам. Кудай жалгап от ал жерде катуу жалындабай тынч күйөт экен. Анжела, дедим мен акырын үн чыгарып, кел отко жылын. Өзүбүз ысыктан дем ала албай энтигип аткандагы айткан биринчи тамашам ошол болду окшойт. Йетти, оттон коркот да, деди Анжела палаткадан башын чыгарып. Коркпогондо түтүнгө келсе жөтөлүп атып өлөт болуш керек. Баса түтүн да анча бууланбайт экен. Абадагы нымдын коюлугу ушунчалык. Чай кайнатып ичип, ич өткөгүбүздү басууга аракет кылдык эле жардамы тийди окшойт. Аз-аздап кайрадан мөмөнү жей баштадык. Аш казан көнсүн деп атабыз. Айланада киши кийиктер жүргөнүн эми даан эле билип калдык. Себеби дабыштар көп, атыгүл алардын үндөрү угула баштады. Мышыкча мяу деген сыяктуу. Андан кийин гориланыкы сыяктуу гур эткен добуштар угулуп атты. Бирок канча күн жатабыз, бири да көзгө көрүнбөдү. Чынында эле өтө сак жаныбарлар сыяктанды. Акыры бир күнү Анжела мөмө тергене барып чаңырып ийди. Мен жанында эле болчумун. Жүзүмдүн далдасында 10 метр ченде киши кийик бизди тиктеп туруптур. Бою 2 метрге жакын, колдору узун, маңдайы өтө эле жапыз, чачы көзүнө түшкөн. Ийги жок кесе, тумшугу бери чыгып, көздөрү адамдыкындай экен. Күрөң кызыл жүнү өтө эле жука өңдөндү. Кыязы ысыкка ыңгайлашып кеткендей. Анжеланы карап жылмайгансып турду. Мен аны коркутуп коймок болуп, тапанчамды асманга көтөрүп туруп, курогун бассам от албай калды. Дагы бир бассам дагы от албайт. Оюма бир нерсе түшө калып, жүрөгүм шуу этти. Мынчалык нымда балким патрондор нымдашып кеттиби? Дал ошондой болуптур. Бир да патрон от албайт. Денемди заматта кара тер басты. Чынымды айтайын, иним Адилет, өлөт деген ушул экен дедим. Жанагындай жерде тапанчадан айрылат деген эмне шундук. Мен ок ата албаган соң коркконуман бычагыма жүгүрдүм. Кайра келсем киши кийик жок. Сен палаткага чуркаганда эле тигил дароо качып кетти, дейт Анжела. Демек коркунучту бат сезет экен. Атам айтканы чын сыяктанды. Алар өтө коркок болот деген. Рюкзагымдагы патрондор да жарабай калыптыр. Мен шашканыман алактап союл таяк таш туш издей баштадым. Аларды таап келип босогого жайып коюп, эп адам кандайдыр бир себептен тигилер кол салса кантип коргонуумду ойлонуштура баштадым. Ойлогонум эле ошол болуп калды. Башка эч нерсе эсиме келбейт. Бычакты союлга таңып найза жасайын десем ал ар мүнөттө ок аткылганга керек. Ошентип бейиштин төрүндө мен үчүн эң жаман күндөр башталды. Киши кийиктерден 3-4 көрдүк. Баягы биринчи жолукканы күн сайын бизге жакындап баштады. Алар да тигил жүзүм менен тамактанышат окшоду. Күндө ошонун арасынан жолугушчу болдук. Биздин да негизги тамагыбыз эми жүзүм. Ысык сууда балык жок. Жылан сыяктуу соймоңдогон жаныбар жүргөнсүйт. Киши кийиктер ошону да жейт экен. Биз азырынча ага жете элекпиз. Байкасак кошуналарыбыз бизге жамандык кылчу деле түрү жоктой. Кичине эле шектенсе дароо жылт коймой адаттары бар экен. Ошондон улам биз эми чоочулабай калдык. Булар да адам сыяктуу жаралган, бирок башкача эволюцияга туш келишкен го, деди Анжела да ой жүгүртүп, анча коркпой. Бир күнү Антонго бир момпосуй берип койду Анжела. Баягы киши кийикти биз дос катары көрүп, Антон деген ат коюп алганбыз. Ал биздин палаткага дейли коркпой келе алат. Калгандары болсо жүзүмдүн арасынан шыкалап турушат.
Момпосуйду жеген соң Антон аябай ыраазы болгон сезимдерин билгизип, катуу-катуу күркүлдөп, төшүндөгү жүндөрүн жулуп жиберди. Дагы бер дейт Момпосуйдан. Анжела өзүнүн калган запасынан дагы 2-3 Момпосуй алып чыкты эле, Антон күтүп турбай эле дароо колунан жулуп алып, кычырата чайнап кирди. Ошондо мен анын тырмактарын дааны көрдүм, үрөйүм учкан. Тимеле 5 манжасында 5'ten кинжал жүргөнсүйт. Антон 3-cü жолу Момпосуй сураганда мен даро өкүнө түштүм. Буга таттуу берип бекер кылган экенбиз деп. Ал болсо биздин достукту чындап кабыл алган бойдон Момпосуй издеп палаткага өзү киргени жүрөт. Анжела кирбе деп анын жолун тосту эле киши кийик чөгөлөй калып аялды жыттагылап кирди. Уят болсо да айтайын иним, эркектин жапайы сезим менен аялдын жыныс жытын издеп жанталашат. Бул жапайы жаныбар кадим иттики сыяктуу жыт сезими күчтүү белем Анжела кашса да болбой тумшугун анын этегине тыгат. Барлас кетир нары муну деп Анжела чаңырып ийгенде мен союл менен киши кийикти чаап жибердим. Ошондо ал дароо жырткычка айлана түштү да мага кол салды. Ушундай болуп калды иним. Мына ул денедеги тырыктын баары ошондогу кармаштан калган. Адам качанда болсо алданат экен го чиркин. Ошол киши кийикке ишенгениме ушул убакка дейре айран калам. Көрсө аны биз жырткыч катары эмес, киши катары кабыл алыппыз. Байкуш Анжеламда өзгөчө ишенчек жан болчу. Мен тиги менен кармашып атканда анын бакырып, чаңырып атканы ушул убакка дейре кулагымдан кетпейт. Бир гана арманым ошондо бычагыма жетпей калганым, сыртта калган экен. А тигил айбан болсо босого жакты тосуп калган. Анын максаты Анжеланы менден талашып алып кетиш болду. Палатканын ичи тар болгондуктан мен аны союл менен чабалбай буйдалып калгыча тигил арбайган курш тырмактары менен көздөрүмдү бир нече жолу апчып, андан соң Анжеланы сүйрөй качты. Эки көзүм тең кан толуп көрбөйт. Улам сүртсөм улам кан толот. Көзүмдүн бети башымдын териси сыйрылып, самсалап жүргөнсүйт. Ага да болбой Анжеланын үнүн көздөй чуркай бердим эле бир кезде терең аңгеке бүткөн боюм менен согулдум. Эсим ооп көпкө жатыппын. Бир маалда көзүмдү ачсам асман да, айлана да кып-кызыл жошо. А дегенде эч нерсе түшүнбөй жатып анан болгодум. Көздөрүмө дагы эле кан толуп жаткан экен. Адам ит жандуу деген туура. 2-3 күн ошол жыгылган жерде жатып, акырында сендиректеп туруп кеттим. Бычагым жамбашымдын астында, балчыкта жатыптыр. Аны качан колума алганымды да билбейм. Жакын эле турган палаткага жетиш мен үчүн тозок болду. Башымды такыр эле көтөрө албайм. Көтөрсөм эле оң жаккы чечекейим кайра ылдый тартат. Ооруганы болсо жан чыдагыс. Акыры 4 аякта отуруп палаткага жетип жыгылдым. Ал жерде канча жаттым белгисиз. Акыры бир шектүү давыштан улам ойгонсом, баягы киши кийиктер палатканын ичин аңтарып, колуна тийгендери бүт ташып кетип атышыптыр. Мен эмнегедир аларды даана көрө албай, көрсө оң көзүм агып түшүп калган экен. Бардык нерсеге эле мага кыйшык көрүнгөнсүйт. Киши кийиктерге кол салгым келди. Бычагым уучумда экен. Мен бүт күчүмдү жыйнап туруп, оордуман серпилдим эле рюкзактарды аңтарып аткан немелер шабыр-шубур качып жок болушту. Эртеси сендиректеп туруп тамак издедим. Кудай жалгап консервалар аман калыптыр. Кыязы киши кийиктерге жыты жакпайт окшойт. Дагы бир 2 күн ирденген соң сокур көзүмдү шпирок менен бекем таңып алып Анжеланы издеп жөнөдүм. Бычакты таяка байлап найза кылып алгам. Коктулду кетсем кайра өйдө чыга албасыма көзүм жетти. Деп Барлас Адилетке күлүп койду. Киши кийиктер эч жерде көрүнбөйт. Же алар мени аңдып жатып жайлаган атышабы, же коркуп катыштыбы, айтор белгисиз. Негизи бул айбандар өтө сак, анан коркок болоруна ынандым. Эп адам катуу чоочуп кетпесе, же болбосо жырткыч сезими капыстан козголуп кетпесе, булар адамга оңой менен өзүлөрү катылгыдай эмес. Анжела тирүүбү же жокпу? Тирүү болсо эмне үчүн бир белги берилбейт? Менин элес булас сезимим ушундан башка эч нерсе ойлого жараксыз. Бир аз жылгандан кийин башым айланып отуруп калдым. Жарым айча убакыт өттү. Мен күн сайын коктуга жарык түшкөн кезде Анжеланы издеп чыгам да кайтып эптеп палаткага келем. Бат эле кеч кирет. Кийин байкасам гейзер коктунун ичине болгону 2-эле саатча жарык түшөт экен. Акыры тамагым түгөнүп, ачкадан өлө турган кез да келди.
Менимче ошол аймакта эчки текелер болуш керек эле. Бирок алар ысыкка жолобосо керек. Ошон үчүн мен гейзердин аймагынан чыгып, муздактан бир нерсе издей баштадым. Мына ошондо иним Адилет. Алдагы теринин ээси менен жолугуштум. Ок жеген ил бирсе экен. Болбосо араңжан басып жүргөн мен буга чак келембе? Бир серпкенде күкүм болбоймунбу? Мен найзама ишенип, жанына жакындасам ордунан турбайт. Жатып алып эле айбат кылат. Экөөбүз тең окшошкон чала жан экенбиз. Көпкө дейре тиктешип отурдук да, акырында мен ага мындай дедим. Же сен, же мен аман калайын десем ал ордунан козголбойт. Ошондо чукул басып бардым да, күрөө тамырына бычак уруп койдум. Анан кансыраганын күтүп көпкө отурушка туура келди. Акыры терисин сыйрып, этин бышырып жедим. Илбирстин эти курусун, өтө катуу болот экен. Даамы жүрөктү айлантат. Ташка корумдап коюп, аны көпкө дейре оокат кылдым. Ошентип иним Адилет, Анжеламды таппай калдым. Анын тирүү эмес экенине көзүм жеткен соң, чынын айтайын, мен анын сөөгү сөбөт болуп жатканын өлүгүн көрсөм эмне болот элем? А көрөкчө тирүү кезиндеги элесин өмүр бою жүрөгүмдө сактап калганды артык көрдүм окшойт. Акыркы күндөр аны издегенден заарканып качып калдым. Кудай өзү кечирсин. Анан кетип калдыңызбы? Анжелам өлүп жаткан жерге кантип жашайм? Гейзерди да таштадыңызбы? Ал жер мага таптакыр жакпай калды. Ал бейиш деген алдамчы гана сөз экен. Кишиги иктерче чөп менен тамырын кошо жей албаган соң кете бердим. Ошентип иним, андан берки өмүрүмдү акыркы өмүрүмө кошкум келбейт. Айткым да келбейт. Эч качан жолбун иттин турмушун көрүп калам деп ойлогон эмесмин. Бир кездеги эл суктанган чемпион мынакей эми. Өзүң көрүп турбайсыңбы? Анжелачы байке. Анжела эмне? Мени сүйөм деп ал байкушум бүт өмүрүн тозокко салды. Баарынан ажырады. Акыры менден да ажырады. Ата энесинен күлүңдөгөн өмүрүнөн жарык дүйнөдөн ажырады. Ушундайда сүйүү болобу? Бирок иним, мен ичер суум түгөнгөн кезде каниет кылар бир нерсем бар. Аны сенден башка эч кимге айтпайм. Сени бул жердегилер касиеттүү Миларепа дешет экен. Ошон үчүн тозокко барардагы кымындай кубанычымды айтып кетейин. Бир жылча сандалып Кытай четиндеги топоз баккан кыргыздардын ирегесинде күн көрүп жүргөндөн кийин Тибетке келдим. Кандайдыр бир сезимге жетеленип отуруп, акыры ушул Жахан храмына жетип токтодум. Храмга келгенден кийин гана Анжелам менин түшүмө кире баштады. Ага чейин эмнегедир кирчүү эмес. Түшүмдө эми мен аны кадимки өңүмдөгүдөй көрчү болдум. Тим эле жүрөктөрүбүз эзилишет. Колдорун кармайм, колдору ысык, чачынан сылайм, каректерине тигилем. Ал да мени ушунчалык төгүлүп тиктейт. Кээде ойгонсом жалгыз көзүмөн жаш куюлуп жаткан болот. Анан бул Тибетке келгени Анжела экөөбүз дайыма бирге жашайбыз. Асман кучабыз, булуттарды аралап кол кармашып учабыз. Ал мага мындай дейт: иним, жүрү башка планетага учуп кетели дейт. Кайда? Кайсыл планетага десем, Сириуска дейт. Мен андай планетаны кудай акы билбейт экем. Мен бар болгону жерде жашаган макулукмун. Мен билем байке Сириусту. Мен билем байке Сириусту. Ал асмандагы эң жаркырак жылдыз, деди Адилет барластын колун кармап. Бирок аякка жетиш үчүн жылдыздар аралык гравитациялык учууга жетишиш керек. Биз Анжела көз жөн эле уча беребиз иним. Түшүңөрдө да. Анан кандай дейсиң? Эгерде өңүбүздө уча турган болсок, бир мүнөт да калбайт элек. Ушул ырайымсыз жердин үстүндө адамды кудай канатсыз жараткан турбайбы? Адам уча алат байке. Техниканы айтасыңбы? Жок, адам өзү уча алат. Болуптур. Эгер сен ошону тилесең, тилегиңди кудайым берсин. Эч кандай кудай жок байке. Адам өзү алдына улуу максат коюп ошого жетиш керек. Эге, таң калып атам. Сен бул жака келип алып кудайсыз болуп калгансыңбы? Же Буддабы сенин кудайың? Будда кудай эмес, Олуя. Олуя? Олуя деген эмне? Бул жашоого, же болбосо бул жарык дүйнөгө көзү ачылган адам. Болгон элеби? А мен Будданы кудай деп жүрбөймүнбү? Байке, мен кетейин, издеп атышат. Кетсең эми кармабайм иним, бирок акыркы сөзүм ушул: бул жакта сөөктү көр казып көмбөйт турбайбы? Жер катуу, көр казылбайт дейт. Өрттөбөйт экен. Тигине
Мен өзүмө отун жыйнап койдум. Эл катары денемди өрттөй ийгиле. Жаным асманга учуп кетер. Эгер булардын айтканы чын болсо, жаным Анжеламдын жанына барып кошулар. Ошон үчүн бул жарыктан тезирээк кетким келет. Сен өлгөйсү болуп берини Мадлет. Акыркы өтүнүчүм ушул. Кабатыр болбоңуз байке. Жаныңыз Сириус жылдызына учуп кеткиче дагы далай жолугушабыз. Сириус деле көп айтат экенсиң иним. Бар эми кош. Эмкиде келип качан өлөрүңүздү айтып берем. Бирок кийин кайра жараласыз. Ошону билип коюңуз.